Birinç adam balası tuğulganda tarbiyanın kimden alat, ateneden alattı. Bir akılman balalı olup, ikinci bir dostuna, akılman dostuna varttırdı. Men uğuldu boldum, men kanday kılıp tarbiyalaşım gerek, uşağa geniş berçi dese, janakı dost ayttır, kaçan törödü dese, 7 gün boldu dese, 7 günge geçiktin deptir. Balanın tarbiyalaganga, 7 günge geçiktin. Sebep bala degen, enenin kursağında jatkan gezinen başta tarbiyalaş gerek. Kursağında jatkan gezinen başta emes, balanı birinci ümit kılıp, jakşı tilek menen tilip, anan balalı olgon hareket kılış gerek. A bizde anday bolboy atat da azır. Madaniyatıbız aga jol berbey atat da. Kээбир учурларда айтып калат да, кыргыз жаштарынан көбүнчө сурабайм деп өзүм убада берип койгонмун. Кайсы китепти окудуң деген деле ыңгайсыз болуп калат. Мен да өзүм ыңгайсыз сезип кетем. Ушул суроону бербейм деп убада бергенмин өзүм. Себеп илгери мындай бир китепти окубай калган кишини көрсөм, ушундай да адам болот экен дегенде ойго калсаң, бүгүнкү күндө тескери болуп калды. Китеп окуп аткан кишини көрсөң, улам-улам айланып барып карап, мындай бир бети көзү ордундабы мунун дегендей кылып же бир жери кембикен дегендей болуп, а эмнеге телефон кармабай, китеп кармап отурат деп таң кала турган заман тескери оодарылып калды да дүйнө. Адам канчалык маданияттуу болсо, ал алсыз болуп көрүнүп, адам канчалык бир жаман адаттарга берилип кеткен болсо, ал ошончолук кыйын экен деп. Илгери айылда бизде бир киши уурулук менен камалып калган болсо, бүтүн да айыл дуу болот эле да. Ии, тигини уурдап алган экен. Өкмөттүн бир байлыгын алып алыптыр, элдин байлыгын алып алыптыр дегендей болуп, агызы чуу болуп, ал эле эмес анын бала чакалары да жаман көрүнүп, ал жерде жашай албай бир башка бир айылга көчүп кеткенге мажбур болчу да. Азыр уур болгон болсо кыйын экен. Баалык өзгөрүп калды. Ушунун баары китеп окубагандын натыйжасы деп эсептейм мен. Китеп окубаган киши эч качан маданияттуу боло албайт. Китеп окуган жигит менен китеп окубаган кыз сүйлөшө албайт. Китеп окуган кызды канчалык бай болсоң дагы, мына Айтматовдун кайсы жерден көрдүм, муну китебинде карап көрсөңөр, муну китебинде окугансыңар да силер. Бул жерде жалаң китеп окуган кишилер отурат. Ошон үчүн коркпой эле сурай берейинчи. Мына ушул жерде Арсендин кайгысы эмнеде болуп атат? Арсеннин кайгысы эмне деп ушул жерде романда? Ал бир варианты болсун. Кайгысы эмне деп ушуну? Окуган эмес окшойсуң, ал э? Я. Окудуңар ушуну? Капиталисттик колдун келиши менен баардык адам балыктарга түшүп кетиши. Жок. Адам ар ким өзүнө мындай бир кабыл алат да. Ошон үчүн бир акылман киши айткан экен да, мен өзүмдүн сөзүмө жооп берем, мени кандай түшүнгөнүңө эмес деп. Керемет сөзбү? Байкасаңар, бул келечекте журналист боло турган кишилерге тиешелүү. Саясатчы болобу же интервью алган киши болобу, бирдемени сүйлөйт, ал журналист өзүнчө түшүнөт, анан каалагандай кылып жазат. Ушундай деп айтты депчи. Бир акылман киши мындай айтып турду да, эгер де дейт, менин бир журналист жазып койуптур, бул киши таптакыр өзүнүн сүйлөгөн сөзүн түшүнбөйт, а сүйлөгөн сөздөрү түшүнүксүз деп жазган экен, аны окуп алып баягы акылман киши айттыр да, журналист чакырып, эгер де менин сүйлөп аткан сөзүмдөн бир четин жулуп алып, башка жагын калтырып койгон болсоңор, ал менин сөзүмдөн эч кандай маани калбай калат деп айтса, ал журналист билесиңер экинчи жолу эмне деп жазыптыр? Ал профессор мойнуна алды, анын сөздөрүндө эч кандай маани жок экендигин деп жазыптыр да. Ошондуктан эң кыйын маселе, оор маселе адамда караңгылык. Караңгылык, сабатсыздык. Могу жердеги Арсендин негизги кайгысы, Арсен өзү журналист да, туурабы? Ал сиздерге окшоп китепти көп окуган азамат жигит да, бул дүйнө башка дүйнө болуп атпайбы? Оомал төкмөл дүйнө болуп атпайбы? Кыз айдайбы? Ошол эмнеге ошол болуп Арсендин бүт баскан турганын сүйлөгөн сөздөрүн түшүнбөй атат?
Эмнеге түшүнбөй атат ал? Себеп анын ааламы башка, анын дүйнөсү башка. Ага мисалы Дордойго окшогон базардын базаркомы бийик да. Ошондойго эле, ошондойго эле күйөөгө чыгат да, туурабы? Адамдын жан дүйнөсүн баалабаса, адамдын ички туюмун баалабаса, бул киши мен жанагы айткандай, китеп окуган дүйнөсү бай кыздар менен китептин бетин көрбөгөн жигиттин сүйлөшүшү өтө кыйын. Ар ким байлыктар кандайча сезет. Бирөө үчүн байлык бул керемет куруп койгон үйү, тээп жүргөн машинасы, же кийген кийими. А руханий байлыкты көзгө көрүнбөйт да бул. Ал байлыкты эч ким эч кандай кылып сатып ала албайт. Аны бирөө тартып да ала албайт. Мына биздин кыргыз саясатында көрүп атасыздар го. Миллионер, миллиардер дегендер ошолорго пайдасы тийип атабы ошол акчанын? Тийгенине тийип аткандыр. Мүмкүн бирок жегени желим ичкен ирин болуп тийип аткандыр. А руханий жан дүйнөсү бийик бай кишилерди аларды эч ким эч кандай заман, эч кандай бийлик, эч кандай каракчы аны сатып ала албайт. Ал байлык өзү менен кошо кетет. Ал түбөлүктүүлүк байлык. Мына ошондуктан китептин негизги маселеси, негизги адам баласына берилген чоң байлык ушунда туруп атат. Биз 3000 жыл башта жашаган эмеспиз да. Бирок 3000 жыл баштагы жасаган адамдардын тажрыйбасын, алардын философиясын, алардын адабиятын, алардын поэзиясын биз ала алабыз. Кантип? Китеп аркылуу. Сократ менен чогуу жашаган эч ким жок да. Мына ошол Сократ эмнеде ойлоду? Аристотель эмнеде ойлоду? Молдо Кылыч эмне деди? Молдо Нияз эмне деди? Биздин Жусуп Баласагын эмне деп атат? Калыгул эмне деп айткан? Барып эмне деп айткан? Ушулардын баарын билесиңерби? 3000 жылдык тарыхты жууралтып келип, адам жан дүйнөсүнө сиңирип алса болот да. Мына ошол киши ушул байлыкка ээ болгондон кийин эч нерсе кызыктырбай калат аны. Мына дүйнө жалган экенине көзү жетет. Себеп дүйнөнүн жалгандыгын байыркы философтордон баштап, соңку биздин кыргыз акын жазуучуларды карап көрүңүздөр, ошол эле Барпын алгыла, ошол эле Молдо Ниязды алгыла, ошол эле Калыгулду алгыла. Бул дүйнөнү бир тыйынга татыбаган деп атпайбы? Анда эмне эле биз тырманып атабыз? Бир нерсеге жетебиз дегендей болуп. Нух алейхиссалам деген пайгамбар болгон. Нух, Ной дейт орустар. Ушу киши канча жыл өмүр сүргөн? 950 жыл пайгамбарлык кылган, 1000 жыл жашаган дейт. 50 жашында пайгамбарлык даража келген болсо, 950 жыл пайгамбарлык кылган. Мына ошол киши өмүрүнүн аягында Азраил алейхиссалам келет дагы жан алгыч бериште. Келип, сенин убактың бүттү жер бетиндеги убакты. Ушундай деген жараткан ушундай деп сурап атат. Кааласаң каласың жердин бетинде, кааласаң кетели деген тандоо да. Кааласаң ушул кармап турган өгүзүңдүн терисинде канча түк болсо, кыл болсо, ошончо жыл өмүр берели дейт деп жараткан айтып атат. Андан кийин эмне болот десе, андан кийин өлүм дейт. А баарыбир артык өлүм болгондон кийин анда азыр эле алгыла дейт да. Эгерде өмүрдүн ушунчалык кыскалыгын билгенде, мен мол алачыкты курмак эмесмин дептир. Миң жыл жашаган киши, пайгамбар, өмүрдүн ушунчалык кыскалыгын билсем, мол алачыкты курмак эмесмин дептир. Караңыздарчы, а бүгүнкү заман эмне болуп атат? Ушунчалык кыска, ал миң жыл жашаптыр. Бизде 70-80 жыл берген болсо Аллахка шүгүр деп атабыз го. Ушул өмүрдүн ичинде тырмаланып 3 кабат там курабыз, 2 шуба кийебиз, 15 өтүк алышыбыз керек, алтын сыргам жок, же дагы бир балекеттер жок деп өзүбүздүн жаныбызды кыйнап атабыз да. Ушунун баары мына бул керемет китеп дүйнөсүнө кирбегендин кесепети. Жанагы кедей кедей эмес, кедей кедейлигинен кедей эмес дейт, тойбогондугунан кедей дейт го. Мисалы бизде Кыргызстандагы миллионер болгон азаматтар бар, карасаңар өттө начар жашап атат да. Интервью алып калсаң эле аябай кыйналып аткан болуп, шоркелдей болуп, өмүр өтпөй аткандай болуп, а тескерисинче мына айылдан, элеттен бир жакшынакай керемет
Bir üy bülölör var da, jakşı jakşı, ayıldık turmuşlardı çağıldırıp kalgan uçur bolup kalat kede. Karasanar bir sağan uyu var, bir 10-12 toğuk var. Oşolor ayabay kerimet. Ayal erkek biri-biri menen ушунчалык ынтымактыкта жашап атат. Ушундай керемет дүйнө ошондой бир көркөм азамат сезилет аларга. А баягында 3 кабат ак сарайларды салып алгандардын ичине кирип барсаң тоңуп каласың, үшүп кетесиң, себеп мээр жок. Эми ошону тандоо жолу. Ал жигит суроо берди, атыңды ким дедиң эле? Атым Нышанбай. Нышан. Nişan Mirza soru verip bayağı, kitaptın dünyadaki adamzattın, adam balasının yaşosundaki ordu kanday olup dediğinde olup. Ordu en nezgi orun bul. Atene'den giyin, orun. Bizde Müslümançılıkta dağı, bizden Peygamberimizde birinci buyruk emredip geldi. Iqra dep, oku dep. Men okuğandı bilmeyim deyip, oku deyip. Buna oku, oku, cana oku degen. Bunu bizim gezde Valuya Ulyanov aytkan deyip jüretli. Bu birinci gezekte şu oku, oku, cana oku deyip Peygamberimizde berilgen buyruk eken. Ayan emes ana tüz gelip Cebrail aleyhisselam aytkan da oku deyip. Ayan katarında gelgen emes, bu buyruk katarı gelen. Nosonuktan bu oku degen mesele öte sonun mesele. Kitap düğünösün açıp kitap düğünösüne girip algan kişi başka alamda kalabay kalat. Kinoga da vargısı gelbeyt. Diskoteka tünkü kulüp degendirden kuday saktas. Allah saktasın oşonun bağırma. Balenin bağır oşol tünkü kulüptarda. Sebep al jerde kimdir jaşayt? Adamdı azgırıktarga öte kuştar bulgun şaytan jaşayt oşu jerde. Ошол жерге барсаңар эле өзүңөрдү эле өзгөрүп каласыңар, көздөрүңөр башкача болуп эле та, буттарыңар башкача болуп эле улам-улам секириңер келип, мойнуңар кылчылдап токтобой калып, ошонун баары баягы жамандыкка үндөй турган жерлер. А муну китеп дүйнөсү бул өзгөчө. Адам айрыкча сөз баркын билген, сөздү кастырлап баккан кыргыз элинде китеп өзгөчө орунга ээ болот. Дүйнөгө ааламга кыргызды таанытты деген инсандардын бүт бардыгы тил менен таанылыптыр. Кол менен таанылган бирөөнү тапкылачы. Кол менен таанылган. Же машина жасап таанылды, же телевизор чыгарып таанылды, же телефон чыгарып таанылды, же курал чыгарып таанылды. Эмне бир нерсени ойлоп тапкан бир кыргыз бар экен? Bütündöy ağlamga kırgızı tanıtkan nerse bul til eken. Til. Oşon üçün kırgız uşuntup aytatken. Jegitke jetimiş önör azdık kılat. Önör aldı kızıl til deytiken. Jetimiş önördün bütündöy üstünde oturgan nerse bul til. Til menen soğuş açsan bulat. Til menen soğuş atkan taraptı jaraştırsan bulat. Til menen oğurup jatkan adamda ayıktırsan bulat. Til menen deniz soğuk kişini оортуп салсаң болот. Тил менен кишини өлтүрүп койсоң болот. Ошондуктан ошол тилдин бардык нерсенин булагы бул китеп. Китеп дагы бир жолу китеп. Муну илгерки окумуштуулардын баарын карасаңыздар, алар нан издеп же болбосо көтөрө турган жүгү оор болуп калса, нан көтөрбөй, китеп көтөрүп жүрүшкөн. Муну Омар Хайямды карап көргүлө. İmam Bukhari'ni karap görgüle. Yusuf Balasağ'ın ömrünü okudunlar değil mi? Okudunlar. Üyrendunlar. Abu Ali bin Sinan'ı okudunlar. Kavarınlar var mı? Uşu Abu Ali bin Sinan'ın dünyadaki bütün de dargerlerin atası olup esiptirgen Abu Ali bin Sinan'ın özünün bir dakiteyi bulgun emez. Bala gezinde. Alkanday olup okuan. Ошол падышанын сарайына китеп дүкөн, китеп ошондой китепканасына нандарын, сууларын жыйнап алып, топтоп алып кирип кетет экен дагы бекинип алат экен. Күндүзү жатат экен, түндө элдин баары чыгып кеткенден кийин чырагын жагып алып, түнү менен ошол китепканада окуйт, түнү менен окуйт. Мына илимиз деген кишилер ушундай болот экен. Азыр көпчүлүгү эмнегедир китеп сатып албайт десе шылтоосун айтат. Интернетте баары бар деп. Интернеттен билим ала албайсың.
İnternetten monol tipografiyanın jıtın jıttaya albaysın. İnternetten monol kırgız akın yazıcıları baldar karın algan kitabeken monol uşul sezimde ala albaysın. İnternet bu soğuk temir bir nerse. A monol jerde adamdın can düğünösü salıngan. Kızlar tamak jasap atkanlarda dağı tuz azırak bol kalıptır, anday mınday de aytatkı, jok, al jerde meyir jok. Tamak jasap atkanda kazanga may kuygandan baştap kazandan getpey turuş kerek. Meyir tögüş kerek. Köp tügön köp tügön tileke karşı kızlar ışınday kılat. Maydı kuyup koyu bir jaka jügürüp ketet. İyi kuyup aratkan turbayı dep kelip piyazdır gıta koyot. Anası kızarıp kapkara olup güyöt şöt sebep may kuyup başladı. Anan anın üstüne etti taştap kartoşkanı taştay koyu anan narlaştırıp suunu kuya koyot. Natijada emne olut. Mayı bölök, suu bölök, eti bölök bölüp gevetesin görsen içkin gelbey turgan, jegin gelbey turgan tamak bolat. Meyir jok. Ошондуктан ар бир нерсеге мээр салыш керек. Китеп деген бул жөнөкөй киши жаза албайт китепти. Жөнөкөй кишилер эки сөздүн башын бириктире албай атпайбы, кыйналып атпайбы? Анда кайдан мындай бир китеп жазсын? Китеп жазганда көздүн майы тамат. Китеп жазганда жүрөктөн чыгат. Айрыкча ыр жазган кишилер барбы? Ыр бул жүрөктөн чыгат. Китепти акылдан чыгарсаң болот. Бирок ырды акылдан чыгара албайсың. Ир жүрөктөн гана кетет. Ошон үчүн поэзия. Бул ир. Мен китеп жөнүндө кечке сүйлөй берем. Силер сурооңарды бергиле андан көрө мындай бир тийиштүү, кызыктуу болгон суроолорду. Китеп качан жаралган? Биринчи китеп жазган ким болгон? Биринчи китеп жазган адамзаттын тарыхында биринчи китеп жазган, биринчи колуна калем алма калем кармаган киши ким? Я. А садаган Конфуцийге чейин эле Идрис алейхиссалам деген болгон. Идрис алейхиссалам деген Идрис пайгамбар болгон. Биринчи калем кармап, биринчи китеп жазган, жазганды үйрөткөн инсан Адам алейхиссаламдын 3-чү, 4-чү небереси болуп кетет. Небереси болуп кетет. Адам туулуп, адам жаралгандан кийинки биринчи колго калем кармаган ошол Идрис алейхиссалам болот. Көрдүңөрбү? Ушунун баары кинодо бар дейсиңерби? Же бир башка интернетте бар дейсиң? Жок, мунун баары китепте. Китепте баары жазылган. Керемет нерсе, керемет дүйнө. Мен апам араматылык айтып калчу түндө саат 2-де, 3-дө китеп окуп жатсам, ошо айланайын китепти светти өчүр, светти өчүр деп эле келип эле жарыкты өчүр деп эле өзү жарыкты өчүрүп айланайын көзүңдү аядай берет эле да. 70 жыл, 80 жылдык жашай турган көздү аяр эмне кыласың? Көздү жараткан эмне үчүн берген? Таанып билиш үчүн ааламды. Ааламды таанып биле бердин бирден бир жолу китеп болуп атса анан эмнеге аны таанып билбейсиң? Көздү эмнеге жумшаш керек? Ар бир жараткан мүчөбүздүн өзүнүн бир милдеттери бар. Ошол милдеттерин толугу менен аткарганга аракет кылышыбыз керек. Иша мырза, жеткиликтүү эле го китеп жөнүндө кириш сөзү. Эми суроолор болсо бере берсек болот агайгачы. Эгерде азыр бир аз элдер суроону даярданчы менен бир эки суроо даярдадым эле агай. Ошолордон баштай берсек. Мурункудан кийинкинин ашы бул табигый эле нерсе болсо керек агай, э? Элүстө деле айтат го, мурунку кулактан кийинки чыккан мүйүз ашыптыр депчи. Азыр сиз айтып атасыз сөзүңүздө 3000 жылдык тарыхты, 3000 жылдык бир жашоодон алган илимди биз өзүбүз алып алсак болот депчи. А бирок биздин коом азыр айтып атасыз кайрекин сөзүңүздө биз артта калып калдык депчи. Биздин мындай болушубузга эмне себеп болду агай? Китептен алыстыгы да. Бул ошондо мурунку муундун бизге берген бир сабак болуп калдыбы, кандай болуп калат агай? Ага бир кененирээк токтолуп кетсеңиз. Мондай бир көрсөтүүлөр бар да. РЕН-ТВ-ден загадки человечества деп берет да. Ошондо таң калып атат да. Мындан 5000 жыл башта дейт. Мына ал
Египет пирамидаларын карап көргүлө, Майядагы пирамидаларды карап көргүлө, Мексикадагы. Кандай курал болду экен дейт да? Жанагы таштык шунчалык тегиз тилген. Бүгүнкү 21-чи кылымдагы техника күчү жетпей атат ошого. Таң калышты да? Ошол мезгилде адамдар эмне менен кыккан ошол таштарды? Анан ар бир ташы 2,5 тоннадан болсо, аны кантип көтөргөн? Эмне менен көтөргөн деп акылдары кыйналып атат, билбей атат. Бул сырлардын баары Куранда жазылган. Өткөндө Нобель сыйлыктарынын ээлери акылман окумуштуулар Америка, Англия, Германия, Россия, Израиль бүт баары биригип келип ушундай тыянакка чыгышты. Бул ааламдагы сырлардын катылгандыгынын баары Куранда болсо, Курандын 8 гана пайызы түшүнүктүү болуп тур азыр. 92 пайызы түшүнүксүз экен. Ошондой катылган сырлардан. Көрдүңөрбү? Мына Америкада мындан 5-6 жыл башта бир профессор Нобель сыйлыгын алды. Нобель сыйлыгын алды. Ошол жерде жыйын өткөрүп атканда Нью-Йоркто Валерия Иман деп Порохова барып лекция окуп атканда ошондо бир жөөт профессор туруп айтты: "Эгер де мен Куранды 17 жыл башта окусам, мен Нобель сыйлыгын 17 жыл башта алмакмын" деп. Ал эмне деген ачылыш ачты? Ал адамдын пайда болушунун биринчи күнүнөн, энесинин курсагында биринчи күнүнөн баштап кандай болуп пайда болот, кандай болуп өсөт, ошону ачып берди. А бул бизде жазылган. Көрдүңүз бе? Бул сыяктуу мисалдар аябай көп да. А биз артта калдыкпы деген суроого эмне деп жооп берем мен бүгүн? Алгебра кайдан чыккан? Арабтардан чыкты. Химия кайдан чыкты? Арабтардан чыкты. Астрономия кайдан чыкты? Исламдан да? Ислам. Астрономия кайдан? Низами Ганжави дегенди уккансыңарбы? Я. Мына анан кандай биз бүгүнкү күндө алдыңкы коомбуз деп айта алабыз. Интернет бар кезде, WhatsApp бар кезде, Facebook бар кезде Низами Ганжави дегенди укпаптырмын деген сөзгө кантип артта калган эмеспиз деп айтабыз. Ал кезде телефон жок болсо, башка жок болсо, эмне үчүн Низами Ганжавинин доорунда Борбордук Азияда ошолордун арасында биздин ата-бабаларыбыз жашаган, алар уккан дагы бүгүн космоско учуп аткан заманда биздин жигиттер, кыздар Ганжавини укпай калат? Кантип? Азербайжандын эң көрүнүктүү акыны, эң көрүнүктүү окумуштуусу, эң көрүнүктүү жазуучусу Сирин, Ширин ва Хасров деген роман бар, дастаны бар. Мен Бакуда болгон кезимде билесиздерби? Тагиров дегендин үйү деген, Тагировдун үйү деген ушундай бир имарат бар. Эң кезиндеги бай киши болгон Тагиров, ошол өзүнүн үйүн өкмөткө өткөрүп бергенде, бул 20-чи кылымдын башында ошону китепкана кылып коюшкан. Мен ошол китеп, мен башка мамлекеттерге барганда биринчи кезекте сурайт: "Уактыңыз бош болгон уактыңызды кандай сунушуңуз бар?" дейт. "Эмнени каалайсыз?" дейт. Ар ким өзүнүн каалаганын айтат экен. Бирөөлөр базарга барам дейт экен. Бирөөлөр циркке кирем дейт экен. Бирөөлөр дагы бир нерселерди айтат экен. Автосалонго барам дейт экен. Мага эң мыкты китепканаңар кайсы деп сурадым, китеп саткан жер. Мен ошол жерге барып сатып алдым 3 томдугун Ганжавинин. Себеп кичинекей кезимде аябай кызыкчу элем. Эмнеге кызыгам билесиздерби? Ганжави 900-чү жылдары жашаган. 1048-жылы баштап Ширин жана Хасров деген дастанын 1051 жылда бүткөн болуш керек. Мен азыр билбейм канча жыл болуп кетти окуганыма. Азыр карап көрсөңүздөр
William Shakespeare'den 500 yıl başta Romeo ve Juliet'ten yazıp atadı. 500 yıl başta. Shakespeare kaysı yılları yaşadı? 1654 yılı. Karanızlar. 500 yıl başta oşul okuyanı yazıp atadı. Romeo ve Juliet'te okşuğun körköm çıkarma. Dal oşonday bolup bıçak menen sayı öltürmöy, anan anın üstüne özün özü öltürüp jatıp kalmay. Tek gana bu yerde atası menen balasının ortosundagı soğuş, al yerde Verona'ga jiberip koyot dagı, okuyanı İtalya'ga jiberip koyup, İtalya'da boldu okuya degende. Oşonon kiyin jaa aytış kerek de Romeo ikinci mesele. Nizami Ganjavi 12 yaşında Kur'an'dı jatka jattap algan jigit bolot. 12 yaşında. Oşul Kur'an'dın jardamı menen oşul gezde 1000-nji jılı 10-nji kılımda 11-nji kılımda jer menen kündün ortosundagı aralıktı tak belgileptir. Эсептеп чыгыптыр. Так. А бизде дүйнө жүзү боюнча айтып атат, муну ким эсептеп чыккан деп атат? Биринчи жолу адам баласы. А? Китеп окуган жигиттер, кыздар. Ким эсептеген дейт? Күн менен айдын орто, жер менен күндүн ортосун биринчи эсебин чыгарган ким деп жүрөт? Артта калыппызбы? Жакшы, эмнеге артта калдым? Николай Коперник дегенди айтып жүрөт. Николай Коперник эсептегенде жок 500 жыл башта Ганжави так эсептеп койгон. Андан сурайт, кайдан алдың муну десе, ушу китептен дейт. Кайсы китеп? Баягы мен айткан Куран китеп. Караңыздар. Ушул химия пайда болсо, астрономия пайда болсо, алгебра пайда болсо, бүтүндөй илимдер ошол жактан пайда болуп келген болсо, эмне үчүн бүгүнкү күндө арабтар, араб дүйнөсү, ислам дүйнөсү артта калып калды дагы Европа алдына чыгып кетти? Эмне үчүн? Байгерчиликтин кесепетинен. Байгерчиликтин кесепети. Адамдын курсагы ток болсо, кийими бүтүн болсо, анын аш казаны жакшы иштеген мезгилде мээси уктап калат. Токчулук болгон мезгилде ачылыш жаңылыктыктар болбойт. Себеп мээни кечирип койгула май басып баштайт. Аш казан бүтүн күчүбүз аш казанга кетип калат. Мына биз азыр шайлоолордо да аш казан иштеп атпайбы? Ашказан, ашказан. Мээ иштеп атпайбы, туурабы? Ашказан эле. Эмне берет экен? Эмне айтат экен дебейт. Эмне айтканын түшүнүш үчүн акыл керек. Анда акылды иштетиш керек. Эмне берет экен? Жейин. Жей турган эмне бар экен? Силер деле үйгө барганда биринчи кезекте кирип барып турле казанды ачасыңар эмне бар депчи. Адам баласы ушундай болуп калды. А ошону менен биз артта калып калдык. Мына орус акын жазуучуларын силерге жакыныраак болсо керек, мен дүйнөлүк классиктерди жөн коёюн. Низами Ганжавини дагы, Шекспирди дагы мындай кое туралы дагы. Некрасовду тааныйсыңарбы? Кудайга шүгүр. Некрасов ким болгон? Жазуучу. Жазуучу кимдин баласы? Ким атасы? Атасы көптөгөн, көптөгөн баягы адамдарды ээлеген крепостной дыйкандарды ээлеген киши болгон, помещик болгон. Бир канча жери болгон, чарбасы болгон. Ошонун атасынан качып Санкт-Петербургка келет дагы жертөлөдө жатып окуйт. Атасы айтат: эгер де мен айткандай кылбасаң, мен сага тыйын бербейм дейт. Мен сени окутпайм дейт. Атасы анын ким болгонун каалады? Тааныңыз дедиңер, айткачы, ким болгонун каалады? Өзүнүн мест астына отурусуз. Өзүнүн орду жок да. Өзүнүн мест адвокат деген каяктагы кызым? Билбейбиз дегиле, андан көрөчү, эң жакшы нерсе ушул. Билбеген уят эмес. Билбей туруп сураганды уят кылган киши уят.
Alıyat emez. Bilmedik mi bilmeyiz. Bilmeyi turuşu bilem degen uşu uyat öz. Anan özünün mestasına degendi, balam, özünün orduna deyit kırgız. Kitepti kançalı goğuksanar, til oşunca taza olat. Anan bağırın aralaştırıp jörgende, til getet, bütöt. Men ötkende aittim öyle de, azırkı Manas dastanın oku atsanar, oşunun içinden 40% sözünü düşünmeysin ördüsler. Kırgız koldun boy koydun arda. Koldun boy koydun arda, yaşlar anı. Siler bugün erteden geç geçeyin 30 ele sözün ortasında jüri öresin ermamda alıp çı. He? 30'dan da az bu. Andan da az bu. Oy, rahmat kızım, rahmat. Yok, çınında biz 40 sözün ayağı az koldun. Koldun boy, değerli koldun boy. Silerden 30 söz deyip, ben göğürek aytıp koyup durmam, kızım aytutat, andan da az deyip. Ona, uşunun özü çoğun görünüşte, uşunun moynunuz kalgandığı öz özün. Прикин, если что, да ты что, деп коя беле, жүрө беребиз да. Охо, деп коебуз. Да ну, деп коет жигиттер ана. Болду ушул эле сөздөр. Кандай жардылык, кандай кедейлик, канчалык деңгээлде кедей. Таза кыргызча сүйлөгөн бирөөнү көрсөм, бүтүндөй дүйнөм рахаттанат да мен. Азамат дейинде, азамат бар экенсиң ой. Сен сыяктуулар барбы деп барып маңдайынан сүйгүм келет. Жок да, кыргыз тилин сүйлөгөн мына чет өлкөлүктөр келет да айтат мага. Биз Кыргызстанга барабыз деп 6 ай кыргыз тилин окуп турбуз дейт. Кажети жок экен го дейт. Сүйлөбөйт экенсиңер го кыргызча дейт. Бул уят да, э? Эмнеге келдим эле? Некрасов. Ошол Некрасов атасы муну дин кызматкери болосун дейт. Себеп дин кызматкерлер ошол кезде мыкты жашоодо болушуп аткан. Россиянын 100% бүтүндөй бүт баары христиандар чиркөөлөргө барып, чиркөөгө берчүлөрүн берип, мыкты-мыкты тамактарын ошол жактарга беришчү. Ооруп калса алып келип биз азыр молдолорду чакырып дем салдырабыз го, ошол сыяктуу эле орустар деле ушундай кылган. Жакшы жашайсың деп ойлогонда анан ал киши мен окуйм деп Санкт-Петербургка кетип калды. Атасы акча салбай койду. Атасы ушунчалык бай болуп туруп, аябагандай жаман катуу турмушта окуду студенттик кези. Өтө оор турмушта. Нанга курсагы тойбой, суукта кийими жок, жертөлөдө жатып окуду. Негизи өзү улуу инсандардын бардыгынын турмушун карап көрсөңүздөр, бирөө да батончик жеп, балмуздак жеп чоңойгон эмес. Кондиционердин алдында өсүп чоңойгон эмес. Бүтүндөй баары аябагандай кыйынчылыктарды көрүп чоңоюшкан. Себеп турмуш тарбиялаган. Мына ошол акын жазуучуларын карап көргүлө, орустардын. Бир да бир байдын баласы чыккан эмес. Акын болуп же жазуучу болуп. Биздин кыргыздарды карап көргүлө. Мыкты деген азаматтарды көргүлө да, бирөө да асфальтта чоңойгон эмес. Нанды нана деп өскөндөрдөн бирөө да чыкпайт. Турмушту билбеген кишиден эч качан улуу инсан чыкпайт. Тиричилик. Мына ошол керемет деген инсандардан кимдерди айтасыңар? Мен дайым жолукканда айтам да, бир кишини айтпагыла да калганын айта бергиле. Бир нерсени айтматып деп койсо, баары белгилүү да. Аны тааныйт, калгандарын менен чатагы жок. Кимдер эң кыйынчылыктарды көрүп чоңойгон? Барпы деле, токтогул деле, кимдерди айтпаңыздар? Мына биздин соңку жазуучуларды карагыла, Мукай Элебаевди карайсыңарбы? Жусуп Турусбековду карайсыңарбы? Кооператив бол мыкты сүрөтчү караңыздар, балалык кези кандай өтүп атат. Не деген азаптар менен өтүп атат. Көрүңүздөр. Мына ушулардын баары эмнеден? Кыйынчылыктан. Кыйынчылыктан качпаш керек ошон үчүн. Иштеш керек. Азыркы кезде айтып атпайбы эми? Балдарга оор мамиле жасап, балдарга оор мамиле жасалбайт. Ата менен эне баланы урган болсо да кал дары. Азыр демократия десе биз эч нерсени жакшы түбүнө чейин өздөштүрбөйбүз го, кыйкырып окшоштура беребиз да, ошолорго окшоп атабыз деп. Биздин кыздар деле чыгып атпайбы?
biz nukuğuz. Sen nukuğundu bireu tevile otavası dağın. Kırgızçalık kız kastarılap, kırgızçalık kızdı kökörötüp, kırgızçalık ayal zattı şunçalık arulap götürgen kayseli var, aytkılaç. Ana nemistler çıkıp atat, fransuzlar çıkıp atat, alar çıkıp atat de öyle okşuştura öresin her uşul. Bizde, karanızdarça, kızga 40 uydan tıyu deydi, kızdın 40 çaçı ulu deydi, karanızlar. Emin için adam balasının en mıktı tilegi beyişke varmış. A beyiş kayda dese enenin tamamında deydi. Emin için atanın tamamında mes. Büt barıdın sen taap, taşıp, uyga jetkirip atkan ata o. Emin için atanın tamamında mes. Ene. Karanızda. Biz oşol bağlılıklardı, joğutu aldıktağı, jalgan bağlılıkların arkasından getip, oşon için artta kalıp atağız. Bizde ilgeri keremet okmuş madaniyat bolgon. Karagla. Söz erkindigi dese aytıp atasıñar da, Evropada söz erkindigi var dep. Balekete jok. Maga işenip koygula. Men köp dünyanı gördüm. Men köp dünyanın tajırbalarını okudum. Amerika'da söz erkindigi kançalık derecede, Angliya'da kança derece, Japonlarda kança, Germanya'da kança, Kırgızday söz erkindik hiç kimde jok. Emnege? Karagla. Eger biz tura jaşagan bolsak. Irçı menen elçige ölüm jok deydi. Kaysı elde var ışınday? Poeta nelzia ubit degen söz var mı? Jok da. Kırgızda karagıla? Irçı menen elçige. Irçı degendik kanday tüşüngen ilgeri bizden atavalarız? İlgeri jazu jok. Tökmülür. A tökmülür emneni? Emneni görse hoşanır dağın. Demek, açı olu, tatlı olu, ölüm yok. Hem karakla. Baş kesmek bar da til kesmek yok deydi. Kaysı söz erkindiği gerek bundan artık. Bir hoş ol gezdi, cevap gerçek tayvay sonuna aytkan. Oynop söylesen de, oylop söyle deydi. Экинчи жоопкерчиликти карап көргүлө. Буттан мүдүрүлгөн турат, жаактан мүдүрүлгөн турбайт. Айтылган сөз атылган ок. Силер мага бир элде ушундай макал бар деп айтып бергилечи? Жок. Эң улуу айтылгандары бар биздин кошуналар чоң эмнелер айтып жүрөт. Слово не воробей дейт. Улетит, не поймаешь дегендей. Э? Ал чымчык экен. Чымчыкты деле артынан кугуп жүрүп таап алып кармабасаң болот. Бирок окту кармай албайсың. Не деген бийиктик? Ошонун баары урматтуу жигиттер, кыздар, мырзалар, айымдар китептен алынган. Баары китепте бар. Ошол кыйынчылыктарды көрүп жүрүп, кыйналып жүрүп, ошолор жазган. А бүгүн эми үчүн кыргызда залкар чыгармалар чыкпай атат, китептер басылбай атат. Эми үчүн эки себеби бар. Биринчиден ошол мезгилдегидей кыйналган жазуучу жок. Экинчиден жазганды окуган эл жок. Айтматовдун бактысы ушунда турат, эмне чыгарма жазса жатага алып окушат эле. А эгерде бүгүнкү күндө Айтматов жазса окубайт. Адамдын улуу болуп калышы өзгөчөлүктөн эмес. Адамдын улуулугун улуктап көтөрүп жүрчү коом болот. Корпоративти сүрөт тарткан киши жокпу бүгүн? Бар. Туурабы? А бирок корпоратив бирөө. Айтматовтай чыгарма жазган жокпу? Бар. Мына мен азыр эле ушул жерден эле карап туруп эле айтып берем мен. Төлөгөн Касымбеков. Төлөгөн Касымбековдун сынган кылычы бул туу чокусу. Төлөгөн Касымбековдун келкели. Төлөгөн Касымбековдун баягы чапкын, кыргын, баскын жыйнактары. Биздин адабият, тарыхый адабияттын туу чокусу. Касымалы Жантошевдин Каныбек романы. Каныбектей керемет, Каныбектей укмуш чыгарманы мен нукура кыргыз тилинде экиле китепти билем мен. Нукура кыргыз тилинде жазылган, нукура байлык, адабий байлыгыбызда жазылган
Ekile kitap var. Bol oşol Kanıbek romanı, Jantoshov'tun. Ekinci oşol Sıngan Kılıç, Anan Kelkel. Okup görsünür. Düğünü rahat, azık. Tügelbay Sıdık Bekif'tin çağırmalarını okup görüle. Düğünü azık. Ay eğer de oşolordun gememez çıkarmalardı bugün cazatırgan bolsa, al çıkarma okul baygaladı. Nege? Okuyturgan el yok. Kişi yok. Anı barktağın kişi yok. Alatoo degen jurnal çıkartılı. Biz mektepte okup jürgende. Oşu Alatoo jurnalı çıkkanda bilesiner, hazır sizlerge jomok bolup kalatta. Jomok. Biz Alatoo jurnalının 5-6 sandarı biz çöpkö ketken mezgilde çıkartılı. Çöpkö degen sözü düşünüyorsunuz mu? İlgeri toğuğa çıkartılık, biz çöp çıkartılık bir ay jatıp bayağında çatırlarda jatıp mektepte okuçuları çöp çiğnek, toy çiğnekli. Hazır yok anday jumuşlarda. O sol yerde jürüp alıp bu kız okup bitse senden giyin bul jigit bar, bul jigitten giyin bul bar, üçöünün giyin sağa tiyet deyip koyat öyle. Üçö okup bitkenden giyin mağa gezek geletli. Ana men okuytilem oşol. Bir jurnalı koldon kolgo bir klas okuytilek. Azır ar biriñerdin kolunarga birden karmatıp koysa da okuysanar da. Çındık mı? Oşol kezde Baymas Utenova'nın Mamıralar güldögön jerde degen angemesi çıktı, povesti. Ooo, mana jurnaldın tan kıstığı. Kaysı klasta var eken, kaysı mektepte var eken, deyip çürkay tilek biz. Mana keremet. Men oşol kezde, oşol kezdegi okuğan povestim oşol. Uşu kezge çeyin surasanar, jatkaytıp bir alam. Jatka degen de söz mü söz emes. Angeme povest emine menen baştalat, emine menen bütün. Oşol başka kaarmanı kim? Rayma degen kız kanday bolgon, Azimjan degen jigit kanday bolgon, Rayma kayda okuğan, Azimjan kayda okuğan, oşularına çeyin. Karanızda kança yıl öttü? 40 yıldan aşık olgan. 40 yıl bolgatı da. Bırak este kalgan. Mana oşonday tankıs nerseler este kalat. Kızlar, jigitler, tankıs nerse. Kolunda bar nersenin barkı bolboydu. Azır bardık nerse, kolunarda bar. Oşon üçün kitepter çıkpay atat, kitepter jazılbay atat. Rossiyaga barganda, Moskvaga barganda men birinchi kezekte oşo kitep dükkandoruna ketem. Emne jaŋılık paydo bolup tur, kanday jaŋı nerseler çıkıp tur. Oşol dükkandorga barıp men kitep alıp kelem. Student kezimde, men oşo Rossiyada okudum. Student kezimde al jaktan alıp kelgen şımım menen üylöndüm. ZAGS'ka çıktım. Oşo kezde giyip jürgen köynöktörüm menen. Bir köynök alsan 6-7 yıl genen giyesin. Bir kostüm şım alsan 10 yılga çeyin genen giyesin. Semir öyle getpesin. Bir deyik altta tursan getiveret. A kitep men oşo giyim albay kitep alat elem men. Kitepterim ayabay köyüp ketip uşu kezge çeyin jıynalat. Men oylochumun кээ бир жерлерин чийип, эмнеге чийип окуйсуз дейт эле. 800 барактык китеп болсо, ошонун ичинен бир 100-150 барактардагы жерлер чийилет. Мен ойлойт элем да, студент кезимде. Менин балдарым болсо, мен 800 баракты окуп түшүнгөн нерсени бул балдар 50 барактан кийин түшүнүп алсын деген ой болот эле да. Ошо мен чийип койгон жерлерди көрүп, маанилүү жерлер ушул экен деп издейт деген бир таттуу кыялым бар эле да. Аябай таттуу кыялым бар эле. Мен билген жокмун да андан кийинки балдар китеп окубай калышын. Ушундай эле. Бүгүнкү күнгө чейин ошо китеп жыйнайбыз. Кайсы мамлекетке барбай, биринчи кезекте китеп издейм. Себеби бул байлык. Kalgan nerselerdin bağırı getet. Mına Moldo Kılıç deyit karanızlar. Mına Moldo Kılıç. Canı basılma. Sizler ayabay baktılısızlar da. Biz kitap izdep, kitabın artından çürkap jürgen gezlerdi. Moldo Kılıç'tın
Момундай болгон өзүнүн жыйнактары жок эле. Мындай нерселер чыкпайт эле. Азыр силерде бүт дүйнө аалам бар алдыңарда. Ушундай болот экен да, кор дүйнө болот, кор зар заман болот экен. Барып айткандай зар заман. Бар бу суроолор? Бере бериңиз. Каалаганыңар, айттым го. Жана сиз айткан сөз болбаса, азыркы учурда сиз айткан менен факт боюнча катталган кыздардын зорлук-зомбулуктары факт боюнча бар. Алар ачуулар факт боюнча бар. Жана бул чынында көйгөй. Бул көйгөйдү чечиш үчүн феминизм деген термин аркылуу күрөшүү канчалык деңгээлде биздин колго кирет? Биздин коорго жат көрүнүш ал феминизм деген нерсе. Алардын саны күндөн күйгө өсүп жатат. Караңгылыктан. Караңгылыктан, сабатсыздыктан. Сабатсыз жигиттер кыздарга зордук зомбулук көрсөтөт. Сабатсыз жигиттер маданияттан алыс болот. Маданияттан алыс болгон киши кишинин кадырын билбейт. Ал кыз бала, эркек бала айырмасы жок. Кечекилерде болуп, апа-апа калпактарды кийип алып кыздарды тепкилеп аткан бул айбан ал. Бул айбан, адам эмес. Ошон үчүн феминизм деп койгон болсо өзүң түшүнөсүң феминизм деген эмне? Сураш керек. Бул эмне деген өзү? Кыздар айланайындар. 14 февраль сүйүшкөндөрдүн күнү дейт. Атасынын башынын күнү ал. Не болгон күн ал? Валентин ким билесиңерби? Китеп окуйсуңарбы? Валентин ким? Ким айтып берет? Ким ал Валентин? А? Ким айтып берет? Айтчы. Мен түшүнүгүмдө Валентин бул баягы согуш учурунда тыюу салынган аскерлерге, үйлөнүүгө тыюу салынган аскерлерге жашырын түрдө никке кыйып жүргөн болот. Толук эмес. Кызым сенчи? Валентин бир бала болгон, ал бир кызды жакшы көрүп калып. Такыр туура эмес. Такыр туура эмес. Моо жигиттики жакын. Валентин деген бул баягы поп сыяктуу да. Тыюу салынган. Эркек менен эркекке нике кыюуга тыюу салынган. Бул айбандык да. Адам эмес, айбандар да ага барбайт го, билесиңерби? Муну ошол эркек менен эркектин ортосунда нике кыйып жүргөн айбан. Валентин. Эмне десе бул сүйөт экен аны. Жерге кир. Ошол Валентин айбандын күн экен деп кыргыздар көчөдө жүргөндө мен таң берем да мен. Бул не болду кыргыз? Кандай болдуңар балдар, кыздар? Не болдуга силерге? Кандай болуп калды бул? Эмне 365 күндүн ичинде бир эле күн сүйсө болобу экен? 364 күн токмокташ керекпи? Не деген түшүнүк? Өзүбүз акыл жүгүртпөйлүбү? Не деген ай? Не деген түшүнүк бул? Өткөндө кечирип койгула, мына көчөдө мен жөө жүрөм, дайым жөө жүрөм. Бир жакшынакай эле кыргыздын кызы футболка кийип алып кетип баратат. Билесиңерби эмне деп жазып алыптыр аркасында? Мен келесе оомун деген да англисчеден которсоң. Эми сен биринчи окубайсыңбы эмне деген жазуусу бар. Анан кийин карабайсыңбы эмне деп түшүнүк котормосо эмне деген. Кыздар, жигиттер. Мындай карап мисалы бир нерсе болсо кызыгабыз да, тамак жеп атканда дагы биринчи мындай ооз тийип көрөбүз го, тузу барбы, жокпу, ачуубу, таттуубу деп. Кийимди деле ошондой кылып кийсек болбойбу? Не болдук биз? Бирөөлөрүбүздү карасак, пакистанча кийинип алабыз. Бирөөлөрүбүз арабча кийинип алабыз. Бирөөбүз афганча кийинип алабыз. Кандай болуп калды бул? Сенин кийимиң жокпу? Жылаңачсыңбы? Улуттук кийим жокпу сенде? Неге ошондой кийинебиз? Ошол сыяктуу бир нерсеге кадам таштаардан башта билишибиз керек. Валентин күнү деп койсо бул эмне болгон күн экен деп изилдеп көрүш керек. Анан феминист деген сыяктуу. Феминист деген
Bizim ata babalarımızın tarihinde atın kim? Aybek. Ata babalarımızın tarihinde okkan sınar var. Ayal kişini örttöp salıptır dekendi. Çok. Çok, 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 çok. Kimdi örttödü? Taşparanga zekir kumru. Ya. Taşparanga ama bir örttögümüz. Taşparanga kimdi alıp öldürdü? Aytkı açım ağa. Çok. Kırgız üçün tübü. Бирок ал жерде де ал жерде дагы кыргыздар эмес негизи Кокон хандыгынын ичинде болгон окуяда. Бегмай менен Раймалда деле ал жерде Раймалы өрттөсө Бегмайга тийишкен эмес ал жерде деле. Бегмай менен Раймалы дегендердин баардыгын тарыхын карап көрө турган болсоңор бар ойдон чыгарылган нерселер. Кыргыз эч качан киши эмес, кыргыз үй да өрттөгөн эмес. Kırgız ayvandı da örttögön emes. Özüngdün bağlılığın bilbey kalgan kezde, bayağınday közün jumulup kalgan kişideyi olup, taypastap, görüngönde erçip kalatken de, jana, göz açılıyla küçüklerdeyi olup. Özüngdü bil, kırgız. Özün uluğusun. Özün biyiksin. Siler suktan atkan Aybek Evropa'da düğünün örttögön ayaldardı. Düğünün Эмне деп? Ведьма деп. Шайтандын кызматкери деп. Европада 100 миң деген, 100 миң деген аялдарды өрттөгөн. Ошонон улам чыккан бул нерсе. Ислам маданияты, ислам дини келгенге чейин жахилия доору деп коёт арабтарда. Аял киши кыз бала туулса, тирүлөй көмгөн. Тирүлөй көмгөн. Ислам дини келгенге чейин деле кыргыз кишини көмгөн эмес, бала көмгөн эмес. Улуусун кыргыз. Бийиксин сен кыргыз. Сага жете албай аткан элдер болгон болсо, сен аларды окшоп, аларга тең элем дебе кыргыз. Сен бийик болгонсуң да. Sen kişini bala tuğulsa, kız bu, uğul bu, ağa karabastan, bul degen öte çoğun kuanıç, süyünüç bolgun. Karap görgülü. Kız tuğulsa, kazandın tört kulağı süyünöt, deyit kırgız. Kaçan aytıldı bu söz? Bir Allah'a bilet, kaçandan baştap gelet kan. İlgerki zamandan beri gelet at. Cigit tuğulsa, cerdin tört тарабы куанат экен. Эмнеге? Казандын төрт кулагы куанат дейт. Мени кирдетпей тазалап туруучу инсан пайда болду деп. Жердин төрт бурчу куанат экен. Мени коргоочу пайда болду деп. Бизде кыз баланын өзүнүн орду бар, жигиттин өзүнүн орду бар. Башка элдердей болуп тарыхта биз эч качан кыздарды тирүүлөй көмгөн эмес биз дагы, кыздарды аскадан ыргыткан эмес биз. Силер суктанып жаштар Tamşanıp jetpey atkan Evropa 100 miñ dep 100 miñ dep örttöşkön. Siler jaştar suktanıp atkan Evropa ayaldarga teng hukuktuulukту Amerikan baş bolup geçe 20-nçı kılımdın 2-nçi jarmında berdi. Alar doğuş berüüge de hukuku jok ele. Çöntesiñer mi? Adam katar eseptelbeyt ele. Alar muraskor bolup da kala albayt ele. A bizde Kırgızda muraskor katarı ayalıp kalat. Kalıp kelgen. Bizde ayaldar el başkarıp kelgen. Jañıl Mırza siyaktu, Urkuya siyaktu, Kurmanjan Datka siyaktu. Bizge ayalsın bir erkeksin bir ayırması bolgon emes. Akılın bar bu, el başkar dep koygon. Kalıp bıcı. Oşon üçün jigitter, kızdar, gelgile, bötön mamleketter bizdin saltı üyrönsün. Ayaldı sıylayın dese. Bizge jalgan bağlılıklardın gereği yok. Hiç kanday bir başka bağlılık gereği yok. Kızga 40 uydun tıyı deyip dağının kızlar oşunda yolu alı. Ayan kaçıgı alış gerek. Al sözlü jazgandan da uyu alış gerek. Denem meneki özüm bilim. Abri o kol salı otağı. Kanday deysin ar. Birinci deneni jaşır. Ululuktu karman, sululuktu karman,
Anan ayt. A bayağında jigittir yer azamat bolgon bolsoң. Kızlarga küçüngdü körsөтпө айланай. Мен билесиздерби? Ушунчалык деңгээлге түшөт деп эди. Бул жапайылык, бир чеги жок жапайылык, чеги жок. Эч качан бир адам баласы эмес, айвандар дагы, айвандар. Айвандар дагы ургачысына андай кылып кол көтөрбөйт. Урушса эркектер урушат. Ана карышкырларды карагыла, арстандарды карагыла. Буйволдарды карагыла. Эч качан аял кишиге мүйүздө бут дагы, тиш дагы салбайт. Кайран ошолордун башында калпак. Кор бол кырым кетирген айван ошолор. Мелисаң дагы аман болсун. Кыздарды эки колунан көтөрүп алып сөйлө, сен кылмышкерди жетелеп баратасың ба? Мына ушунун баары жигиттер кыздар окубагандын кесепети. Китеп колуна кармабагандын кесепети. Китеп колуна кармаган киши эч качан андай жыккычтык жапайылыкка барбайт. Кандай дейсиңер? Ошонун дагы кайра эле келип туруп китепке келип атабыз. Окуган эмес ошолор. Феминизм дегенди бизде айтпай эле коюшубуз керек. Бизде эне, бизде аял, бизде кыз бала. Эркетай дайым эле ушундай. Алтыным, асылым, бирок ушу алтын асылдардан кээде ушундай уудай болгон сөздөр чыгып кетет да анан. Я. Кандай? Баркы калбай калат дейм. Ошо баркы калбай калат. Мына кызым туура айтты. Тил да. Биздин пайгамбарыбыз эмне деди? Эки нерсени таза кармасаңар, бейишке мен кепилмин деди. Эки нерсени. Ошонун биринчиси эки жаактын ортосу дейт. Эки жаактын ортосу тил. Барбы суроо дагы? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Басып жүргөн китеп деп кимди айта аласыз? Көзөтүүнү эмнен сабак алып басак болот? Басып жүргөн китеп деп бүгүнкү күндө бирөөнү айтыш кыйын. Кайсы тармактан? Бардык тармактан. Эми сен мындай кылып эсептедиң да, баягы ходячая энциклопедия дегенди кыргызчага которду, а? Басып жүргөн китеп билесиңер, эгерде жашоо боюнча болсо, мүмкүн тоонун башындагы жүргөн бир 80-90-дагы авышка бардыр. Басып жүргөн китеп ошол. 80-90-го чыгып калган бир байбиче бардыр. Чоң энелерибиз бардыр. Басып жүргөн китеп ошол. Себеп оймокту кандай кармайт, шырдакты кандай шырыйт, жүндү кандай сабайт, анан жанагы жипти кандай кылып, жүндү кандай кылып ийрийт. Ошолордун баарын билген. А мынау жер мына Илимдер академиясы. Илимдер академиясында мүмкүн отурган профессордун башы боп-бош, эч нерсе жок. Ошол такыр эч нерсе билбейт. Бир нерсени жаттаган темасын ошол. А турмуш деген көп кырдуу да. Ошондуктан саламатты сактоо тармагы боюнча болсо, башка бир кишини айтсаң болот. Кыргыз тарых, адабият десең ал башка жагын айтышыбыз керек. Кол өнөрчүлүгү десең анын башка жагы, дыйканчылык башка жагы. Бир кишини айтыш кыйын го. Таняр, эмне көтөрүп атасың? Биринчиси бул Каныбек романынын боюнча айтайын деген. Андагы өтө көп кыргыздын макала каптары берилет да. Мисалы бир эле бетинде жок дегенде 2-3 макала кап. Ошону кызыгып эсептеп көрдүңүз беле? Андан кийинки суроо, поэзия бул жүрөктөн жасалган эме деген агайыбыздын сөзү бар эмеспи? Поэзияга көз карашыңыз кандай жана өзүңүздүн бир жакшылыгыңызды айтып берсеңиз. Же болбосо Балапан деген ырыңыз дагы жазылган. Ошону айтып берсеңиз. Бул Каныбек романында канча макал лакап бар экенин мен санаган жокмун. Себеби ал маанилүү эмес да, канча макал лакап бар экендиги. Маанилүүсү ошол макал лакаптарды канчалык деңгээлде колдонду, орду менен канчалык деңгээлде турмушта колдонот. Ушунда турат.
Поэзия дегенде мен айтпадым. Поэзия бул эмне үчүн ушу поэзия деселе дайым бизде бир атты коёт да күлүктө. Бул күлүк, ой күлүк да. Поэзия бул ойлордун бир туюндурмасы. Поэзия бул фантазияга жакыныраак болот. Мисалы азыр жазасыңар го, силерге деле жазып коёт го жанагы. Өмүр бою күттүм сенсиз жашай албайм. Жашайт, жалган айтат. Бул фантазия да. Сенсиз мага дүйнө керексиз дейт. Бул дүйнө керек. Ал айтпант. Sen gitsen ömür boyu yalnız kalam deyip kalbayt. Bir ay, bir ay, bir ay, hazır hazır bir ay kadar yetmeydi. Oşol siyaktu idealdaştıruu da bu. İdealdaştıruu adam özünü öz aldap yaşaydı şunday. Jalgan düyünü deyip oşon üçün aytardı. Jalgan. Apa sen üçün ömrümdü bereyinç deyip dağı apasını göm koyup gele öğret. Gel bir kese şorpanı içip batağılı otur öğret. Toral. Неге калп айтасың айлана? Неге? Илгери сөзгө жооп бериш керек эле да. Азыр андай жок да. Сен үчүн жүрөгүмдү берүүгө даярмын дейт. Бир бармагын да бербейт. Калп. Баары жалган. Бири-бириңердин кулагыңарга лапшаны илип, илип, анан чындыкка барасыңар дагы. Көрсө башка экен го, башка эмес, ошол эле сен алдап жүргөнсүң да аны. Экөөң тең алдап жүргөнсүң бири-бириңе. Жаман жагыңарды бекитип кийин көрсөтөм деп. Поэзия ушул нерсени алдап жашырганга жардам берет. Жардам берет поэзия. Алыкул Осмоновтун мекенге жазган ырларынан көп учурлары бар го. Сүйөм сени сүйгөндүгүм сүттөн ак, сени сүйгөн тагдырыма рахмат. Өлгөндө да сенин таттуу жытыңды жаткым келет көкүрөктө кучактап деп. Бул чындык. Бул мекен кусалыгы. Бул мекен рахаты, мекен керемети. Ал аял кишиге жазган жок, ошондо өлгөндө да сенин таттуу жытыңды жаткым келет көкүрөктө. А болбойт да, билет да алык ул түшүнгөндө аны. Зейнеп, Зейнеп эмне деп чыкты? Алып колга. А эми үчүн кетип калды? Кайра жумуштан да калды. Дагы көп себептери бар. Мамиле качан бузулат кызым, билесиңби? Мамиле качан адам бири-бирин түшүнбөй калганда бузулат. А качан түшүнбөй калат? Качан түшүнгүсү келбей калганда. А качан түшүнгүсү келбей калат? Киши жактырбай калганда. А качан жактырбай калат? Экөөнүн ою эки жака кеткенде. А качан эки жака кетет? Экөөнүн деңгээли башка-башка болуп калганда. Бирөө ааламды көбүрөөк түшүнүп, экинчиси азыраак түшүнүп калганда ортодо ажырым пайда болот. Ажырым пайда болуп, бул башка ааламдын кишиси болуп калат, бул башка дүйнөнүн кишиси болуп калат. Экөө ортосунда бири-бирине түшүнүп пайда болбойт. А түшүнбөгөн нерсеге ишениш кыйын. Мен көпчүлүк мына молдокелерди айтам да, бата бергенде кыргызча берсеңер дейм. Жалаң башынан аягына чейин арабча айтат да анан бата кылып коет. Эч ким түшүнбөй калды да эмне деген. Ошонун кыргызча керемет сөздөрү бар да, кандай дейсиңер? Жараткан деп, жаратканга кайрылат да. Ата энемди аман койсоң экен. Ар кандай кырсыктардан сыртта болсок, элибиз аман, жерибиз бүтүн болсо экен, балдарыма ыйман берсин, балдарым күйүмдүү болсун деп эки дүйнөнүн рахатын бер, акыреттин дагы бул дүйнөнүн да деп бата кылат да, жөнөкөй эле сөздөр да. Анан алар арабча сүйлөп алып, өзүн мындай бир мындай өтө сабаттуу көрсөткүсү келет. Бүтүндөй ааламдарды жараткан Аллах кыргыз тилин түшүнөт. Бардык ааламдагы тилдердин баарын түшүнөт. Куран гана башка тилде окулушка мүмкүн эмес. А ниет, тилек, бата ар бир өзүнүн тилинде жасаса болот го. Ошол сыяктуу эле баягы поэзия тилин түшүнбөсө, поэзияны сыртка кагат.
kızım. Poeziya dünyasına girip algandan kiyin bu al da özünçe rahat. Men jakşı görgen ırım dep atasıñar. Men de ırlar köp. Men şu 8-nji klastan baştap ele jazam ırlardı. Student kezindegi jazgan ırlarım bar. Birok küydüm ele küydüm terezeñin aldında suu boldum degen ırlar jazbaptırmın. Мен ошол отко күйүптүрмүн да. Ошого сыймыктанам күйбөгөнүмө. Бирөөлөр болго тоңуп шалдырап сууда калып, ачка калып ошонтип жүрүп жеттим дейт. Мен андай болбодум. Меники көбүнчө ушул жашоо эл жер боюнча кеткендер. Анан кайсынысын айтайын эми? Балапан. Bir akından sorayt da en jakşı görgen ırınızdı dese en jakşı görgen ırım belgisiz ırım deydik. El bilbegen ırım deydik. Emne üçün dese oşogo dagı men en ataktı bolgon ırlarımday jüregimdi bergen birok el tüşünbey koydu oşonun üçün elin arasına siñbey kaldı dep aytatken. Ata menen ene dagı oorukçan balasın köyrök jakşı göröt. Nandın jumşağındagı, ettin maylusundagı, töşöktün jumşağındagı oşol biraz oorukçan balasına, oorukçan kızına salatı. Oşol siyaktu akındarda dagı aksap elge jetpey kalgan ırları biraz bayakınday etiyattap mamile kılıp kalat. Balapan dep suranı tastar. Balapan degen ır bul menim 30 jaşındagı ır. 30 jaşında. Çeyrek kılım balıp duran jazılganına. 95-nji yılı jazılgan jallan mençikteştirüü bolup atpadı bu. Zavod, fabrikalardın, bar işkanlardın, bar mençikteştirilip, büt iştep atkandar köçögö sürülüp çıkarılıp, ayabay oor abalda kalganda, men uşunu elestettim ele, bugünkü baldarda, mına silerde baldar, balapan. Balapan ıylabaçı zamanına, bugün de tüşpöse et kazanına, sen emes atenendin başı kattı, boru jok buturmuştun azabına. İylaba, aylanayın jaş kanatım, köptögön azap çekken kırgız atın, tüşünöm aytkan menin jeñil bolbos, kolunda turbagan soñ, maylu nanın. Külbösöñ, köñülüñdü kötörbösöm, kubanıp öz üyüñde törölbösöm, kantip men aytalamın kırgızsın dep, kırgızdın jerinde de kögörbösöm. Balapan aman bolup er jetkende, baktıñdı tabalbastan öz jergeñde, babalar uşul küngö kaltırdı dep. Boz üydü kalbağaysın biz ketkende dep. Ana rahmat. Mana uşunu kayra kayra ulam ulam tribunaga çıkıp kakşavatsam tüşünbey koyuştu da. Tüşünbey koyuştu. Mana karañızdarçı. Kantip men aytalamın kırgızsın dep kırgızdın üyünde de törölbösöm degende 100 min degen uaktılı işte vatkan Rusya'da, Kazakistan'da, Koreya'da jürgen, Türkiye'de jürgen kırgızlardın baldarı kırgız üyünde tuğulu tağı. Bana karanızlar. Babalar uşul küngö kaltırdı dep boz üydö kalbagaysın biz ketken dedi vatam. Babalar uşul üyge, uşul küngö kaltırbay, kaysı küngö kaltırbay tağız biz. Ukpaylı boşulardı dep, onda 25 yıl başta kan kakşasam ukpay koydu da. Oşondogu çılabay getirilgendeki çıkkan ır. Baya sessiyada oturup alı öyle hiç kim ukpay koygonda ilağım gelgenden jazılgan ırır. Mana hazır. Ondogon zavod fabrikalardın bar tınçıdı, bazar kaylandı. Jumuş iştey turgan jaştarga işkanalar jok. Bar kırgızdın jerinde kögörbey, kırgızdın üyünde törölbey, sırtta jürüşöt. Ne oldu? Ошол сыяктуу баягы фантазиядан алысыраак болгон поэзия мага жакын. Бул реалисттик көз караш. Жараткан мейли бербей байлыгыңды. Көтөрөм бу жалганда жардылыкты. Суранам бир өзүңдөн көз жумулуп, кеткиче таза сакта ыйманымды дейм. Караңыздар, мен муну ал дүйнөдөгү рахатты четке кактым. Baylık, biylik, düğünü degen keremetlerden bärin çetke kaktım. Mağa kajeti joğalardım. Jegenge bir günde özüne kursağın toyotırgan tamağın bar mı? Geçinde varıp konotırgan üyün bar mı? Oşol özü jetiştü. Oşol özü jetiştü. Aşıkça tamagaş, aşıkça akça, baylık adamga hiç kaçan jakşılık alıp kelgen emes, kelbeyt dağı. Koşunu bir bilişkerek.
Поэзия, мисалы, Алишер Наваинин поэзиясы. Поэзия мына Молда Кылычтын поэзиясы. Поэзия Калыгулдун, Жусуп Баласагындын поэзияларын карап көрүлөчү. Ошол жерде карасаңар бир да мынал жалган дүйнөгө болгон махабат жок да. Бүтүндөй махабат жаратканга, акыретке, жаратканга, акыретке. Мынал чындык. Калганын баары жалган. Мына биз өмүр бою жүрөгүбүздө сактайбыз деп айтат да бирөө кетсе, калп да. Өмүр бою эмес, азыр унутасың сен. Сен эмес, балдары да унутат. Мына артында из калтыр дейт. Муну артында калган издер мынолор. Мына ушул чыгармалар. Канааттандырарлыкпы кызым? Рахмат. Анан кийин сиз, анан кийин экөөңүздөр. Алейкум ассалам. Кайсы кесиптин ээсине өзүн биле турган нерселерди билбесе, ошол кесипте кыямат болот дейт да. Саясатчы кайсы нерселерди билиш керек? Саясатчы бардык нерсени билиш керек. Саясатчы айыл чарбасын билиш керек. Саясатчы билим берүү тармагын билиш керек. Коргонуу тармагын билиш керек. Коопсуздук тармагын билиш керек. Экономиканы билиш керек. Ансыз саясатчы боло албайт. Ансыз бир жүргөн көрпөндө. Саясатчы географияны жакшы билиш керек. Кайсы мамлекет кайда жайгашкан? Анын борбор шаары кайсы? Билиш керек. Саясатчы көп тараптуу болуш керек. Мисалы мен алдыңарда турам, поэзия боюнча берип атасыңар, тарых боюнча берип атасыңар, үрп адат боюнча берип атасыңар, адабиятты берип атасыңар, саясатты берип атасыңар. А эгер де мен ошолордун баарынан кабарым болбогон болсо, шылкыйып доскага чыгып эки алган баладай болуп турам жаныңарда. Уят да ал, туурабы? Ошон үчүн саясатчыга ыңгайсыз суроо болбойт. Саясатчы кабары жок тармак болбош керек. Бардык тармактан кабары болуш керек. Адис болуш мүмкүн эмес, бирок кабары болуш керек. Келиңиз, муну агай көп китеп окулбай калды деп атасыз го. Мисалы биздин ата-энелерибиз, университетте, мектепте окуткан бүт мугалимдерибиз, сиздердин замандаштарыңыздар да. Биз ошолордун мөмөсү. Мисалы маршруткада места бербей калды дейт. Орун бербей, бошотпой калды. Башка-башка проблема. Жок, ошолор каяктан чыкты мисалы? Биз ошо сиздерди көрүп кетип атабыз да. Биздерди көрүп кетиш кыйын. Бизди. Сиздердин мөмөңүздөр бизбиз да. Мындай болот экен да. Коом деген бул чоң маселе. Ата энең үйдө эмне деп какшабасын? Мектепке келгенде билгениңди кыласын. Туура? Ушундай нерсе да. Коом оорукчан деп айтам. Коом. Мисалы биз экинчи курста, мен үчүнчү курста болсом керек эле. Россияда Волга дарыясынын жээгинде Звезда деген кинотеатр бар. Ошо кинотеатрдан чыгып келинчегим экөөбүз, болочок келинчеги экөөбүз. Момунда колун кармап алып кар жаап атат, момунда колун кармап алып үшөсүн деп кол кармап кетип барсам, бир 70 менен 80-деги кемпир маңдайыбыздан чыга калып, ни стыда, ни совести деди. Уят жок деди. Колумду ток чапкандай кылып тартып алдым. Извините деп койбойт, кечиресиз дедим. Азыр мына парктан стол отургучтардын алдына мен кичинекей баламды жетелеп өтө албайм. Жармашып гана калган. Мен эркиндик багына өтө албайм. Мен айланып баламды башка көчөлөр менен айланып момду эле өтүп кетели дейт, ай балам, бир аз басабыз деп коем. Кичинекей кезинде өтө албайм. Мүмкүн эмес. Акынбай көчөсүндөгү Ататүрк. Аалам Гүлүстанда. Басыш мүмкүн эмес. Кандай дейсиңер жигиттер?
А мен өмүрүмдө көрбөгөн, тааныбаган эле орустун кемпири уят жок дегенде мен тогургандай кылып колумду алып салдым. Бизде коом тарбиялачу. Көчөдөбү, автобуста баратасыңбы, кино көрүп отурасыңбы? Мына Бишкекте семичка сатылчу эмес. Семичканы көтөрүп жүргөн кишини бул коомдон артта калган бир келесоо катары карачу. Шаарда семичка көтөрүп жүрсөң азыр сыраны деле көтөрүп ичип кетип баратасың. Кыздарың ар деле, балдарың ар деле тамеки кыйшык кармалган тек бүттү да баары, болорунча бүттү да. Эмне десе эркиндик дейт. Бул эркиндик эмес. Бул адам процессинен айван процессине өтүп бараткан жол. Бул эркиндик эмес. Эркиндик бул жоопкерчиликтин ичиндеги эркиндик. А жоопкерчилик жок болгондон кийин бүттү. Ал эркиндик эмес. Бул бейбаштык болуп калат. Кандай дейсиңер? Же мен башка шаарды айтып атамбы? Туурлай айтып атамбы? Европа өлкөлөрүнө барып калсаңыздар, адам адамга тийип кеткен болсо, тийип кеткен адам сөзсүз тийгизип алган киши дагы кечирим сурайт. Жилкеси тийип кетсе. Мен азыр көп басам деп атпаймынбы? Муну эл аралык университеттин алдынан өтөм, башка университеттердин алдынан өтөм. Кыздар тушумдан ыңдайымдан келе жатканда мен чыгып турам четке качып. Себеп уруп өтүп кетет сүрүп. Мен четке чыгам. Качам. А бизде улуу киши келе жаткан болсо жолдун четине чыгып күтүп турчу эле. А азыр андай жок да. Анан бирдеме десе айтасыңар эркиндик. Эркиндик эмес ал. Эркиндик мына биздин доордо болгон. Аябай чоң сонун эркиндик болгон. А силерде азыр көз карандылык. Мындай кылбай койсом курбу кыздарыма жаман көрүнүп калам. Мындай кылбай койсом мени жигиттер туура эмес түшүнүп калат. Силер капаска кирип алдыңар да бажалган түшүнүктөр менен сөзсүз момундай болуп жүрүшүңөр керек. Эл менен жолуккан жерде сөзсүз өзүңөрдү момундай алып жүрүшүңөр керек. Анан сөзсүз колуңарда кол телефон болушу керек. Ушуну жалган баягындай нерселерге түзүлүп калды коом. Аллах инсап берсин, менин үмүтүм баары бир жаштарда. Ана ушунча жигиттер кыздар китеп окуйбуз деп, китеп деп кызыгып келип отурасыңар. Мага үмүт пайда болот. Дайым үмүттү жаштар берет. Сыртта, Москвада, Новосибирскиде, Красноярск, Иркутск, Владивосток, Петербург. Мына ушул жактагы жүргөн биздин кыргыздар. Казакстанда, башка мамлекеттерде, Түркияда жүрүшөт. Ошолордогу Кыргызстанга болгон сезим күчөп атат. Жаштар көтөрүлүп атат. Жаштарда аң сезим өсүп келатат. Буюрса, келечегибиз жакшы. Алдыда жакшы, жакшы күндөр. Мына жаз келген сыяктуу, кыш бүтөт. Эртең Кудай буюрса биздин элибизге, жерибизге жакшылык келет деген үмүттө жүрөм. Муну жигит көтөрүп атты. Анан кийин эки кыз катары менен силер. Ассалаумалейкум. Менин атым Бөрүбай, Кыргыз университетинин 3-кызы окуйм. Сизге эки суроом бар эле да. Бардык нерсе деле биринчи орун болот да. Сиз бүгүнкү жаштарга мындай тарбиясы жагынан көрөк неме кылган кайсыл чыгармалар сунуштайсыз? Анан экинчиси Кыргызстанда негизи эле окуу жайларда окуу жайларды жана кыргыз тилинде окуткан мүмкүнбү? Рахмат. Кайсы чыгарма дегенде бир чыгарманы айтыш өтө оор. Өтө оор. Чыгармалар көп. Анын баарын окуп үлгүрүш кыйын, мүмкүн эмес. Ар бир адам өзүнүн табитине жараша тандаш керек. А экинчи эмнени? Жогорку окуу жайларда кыргыз тилинде. Эгерде кыргыз тили билип койгула жигиттер кыздар, кыргыз тили биринчи кезекте кыргызга керек. Кыргыз тили деп какшаштын кажети жок. Сен кыргыз эле бол болду. Сен кыргыз бол болду. Башка бөтөн бирөөлөрдү кыргызча окутам деп кыйналба жаным. Сен кыргыз бол, мен кыргыз болоюн. Мына жанымыздагы эки кыз жигит менен кыз кыргыз болсун, жетиштүү. Эмне кылабыз башкаларды кыйнап? Сен кыргыз болчу, айланайын. Мен кыргызды кыргыз бол деп кыйналып бүттүм мен. Түрк кафесине кирсеңер экмек жейсиңер. Урада. Уялбайбыз да ушундай нерселерден. Келгиле чайналайындар. Биз кыргыз бололучу.
Meni menen çoğu jürgen jaş jigittер var, ошо азыр-азыр. Meni menen jürgen jigittер var. Ушунтип эле жаман көрүнө берес дейт да. Жаман көрүнсө ары карай кетсин. Тамагы бөлөк, төшөгү бөлөк. Бирок мага кыргызча сүйлө дейм да, кыргыз кыздар бар да. Келип алып баранына гавадына жейсизби дейт да. Сен кыргыз болчу садагам. Анан соңку кездерде каптырак дейм, атаң оруспу деп. Жок дейт, чочуп кетет. А эмнеге мындай сүйлөп атасың? Көнүп калганбыз. Ким көндүрдү? Өзүң. Кандай дейсиңер? Түркияга барып булар түшүнбөйт да дейт бизде кыргызда бир нерсе. Булар түшүнбөйт. Алардын маселеси. Ал Кыргызстанда жүрөт. Германияга барып силерге немис эмне кыргызча сүйлөйбү? Түшүнбөй калбасың ошо кыргыз деп. Немисче сүйлөйт. Түркияга барсаңар түркчө сүйлөйт. Түшүнөсүңбү? Рахмат, түшүнбөйсүңбү? Ал сенин кайгың. А биз эле кыргыз жалпаңдап, жалтаңдап төшөлүп кетесиң жерге. Намыс жок да. Бираз-бираз намыс жок, арият жок. Кандай дейсиңер? Ошол намысыбызды бийик көтөргөн мезгилде баары өзүн ордуна келет, Кудай кааласа. Келиңиз. Ага, сиз айтып кеттиңиз, кыргызыңыздары ар кимге туура келип калды деп. Антип айткан жокмун, кызым, кызым, кызым. Астагфиралла. Өзүм түшүнгөнүн айтылды. Жок, антпе. Антпе кызым, антпе айтпа, антпе, антпе. Ошого окшоп кийинип атабыз дедим. Ошондо туура эмес да, анда. Өтө туура эмес. Биздин кийингенибиз туура эмес. Сиздин кийингениңиз абдан туура. Эмнеге? Себеп сиздин кийингениңиз İlgerki bizdin kızlardın giyingenlerin karap görseniz dal sizde giyinişken. Momda bol bolsa dağı, munday da bizde balakatka jetelek kızlar özünçe giyinişken. Balakatka jetken kızlar özünçe giyinişken. Jigitler dağı, mırzalar dağı. Küyögö çıkkandar özlörünçe giyinişken. Anan bir topunda bir bayıçı olup kalganda özlörünçe giyinişken. Anan ağ ele çek kartayıp kalganda takır başkaça giyinişken. Ар бир мезгилге жараша кийинишкен. Момундай көзүңүзгө көрүнөт, э? Караңыздар, ушундай сулуу көрүнөт көзүңө. Майдай жагат, мисалы мага ошондой жагат. Анан заманбап кийинип алгандар деле ар кимдин өзүнүн эрки. Бирок сен кыргызсың го. Сен кыргызсың го башкалардан айырмаланып. Деген маселе туруш керек да. Бирөөлөрдү туурабаш керек да. Мисалы, немистер кыргыздардай болобуз деп беш бармак жасабайт да. Туурабы? Туура. Кыргыздардай бололу деп намаз окубайт да. Кыргыздардай бололу деп конок күтпөйт, конок тоспойт. А сен кыргыз эмнеге бирөөгө окшойгун келе берет? Эмнеге? Бир жериң кемби? Жаалар бизден бийикпи? Жок. Маданияттын чокусу бизде. Кийимдин маданияты дагы бизде. Караңыздар, кайсы киноларды алып көрөлү? Кожо жашты көрдүңүзбү? Кожо жаштагы кыздардын кийимдерин карагылачы, Айкенин кийимин караңыз. Эгер ошону элестеттиңиз эми, Айкени чечиндирип, э? Жынсыны кийгизип, футболка кийгизип койсо Айке болобу? Зулайканы карагыла. Кыргыздын кыздарына кийим керемет, келбет, керемет бир көрк берет го. Кандай дейсиң? Адамдын көркү чүпүрөк деп бекер айткан эмес да. Чүпүрөк. Бирок чүпүрөктү кандай кылып кийип атасың? Жигиттерди деле карасаңар, кожо жашты баягы кийинтирип эмне? Эми ошо кожо жашка кара очкини тагып туруп, баягы безрукавкадан кийгизип, джинсыны кийгизип койсоңор, ошол кожо жаш болобу? Же касенди ошондой кылып кийгизип койгулачы. Кандай болот? А? Моо жерге I love New York деп жазып туруп. Касен болуп калат, э? Ошондуктан кыздар, жигиттер ар бир улуттун кийими көркөм, керемет өзүнө жарашат. Биздин кыздар канчалык улуттук кийим кийген сайын, ал ошончолук аёо сезим пайда кылат. Кызыгуу сезимин пайда кылат. Урмат сый сезимди пайда кылат. Мүмкүн кечеги ак калпакчандар дагы
Eğer de bizim kırgız kızlar, kırgız kemselderimen anışılındayı olup, elecheklerimen tursa, kolları götürülbeşi mümkün ele. Kol götürülbeyt andaynırsa, uralbayt andaynırsa, sululuk da, naziklik de. Men jana sözümdün başından bekere aytkan jokmun, jana kiyimdi kanday giyse, psikologiya oşoga karatı, özgörülöt depçi. Bayağı керинде мондай эки жерден тешип туруп эле кийип алсаң агрессивдүү болуп каласың. Мындай себеп сен мындай аңчы болуп калдың да. Касенин кийимде кийип алсаң. Ошондой болуп калат. Эгер баягында сөлкүлдөгөн узун көйнөктөр менен жүргөн болсо эми чүмүнө биздин бийчилер чыкканда карагыла. Четинен ак кое четинен. Эмнеге? Себеп кийим. Кийим кишинин көркүн ачып атат. Кезек менен муну кызыбыздан кийин анан тетиге кепке. Бир аз чындыктан узагыраак суроо болушу мүмкүн. Эгер азыр алахым сизге бизди бир окуган китебине саякатка алып барып кел десе, кайсыл китептеги жашоону көргөзүп келмексиз бизге? Жөндөмүңүз менен сезген бир кийинчилик же болсо? Керемет суроо. Керемет суроо. Daha bir sorum var. Sizin kişinekeyimde sizin bir bayanınız mı yani çoğalığında kırgız dilini saktadı. Adam daim açıyorum bu sözü ki. Anan sizde siyasatta alıp gelgen birinci kavurganızı kayıştırgan nerseye ne bu? Rahmat. Birinci kitap dünyası degen desen eğer ben Umar ibn Hattab degen kitapta aytatlam. Eğer oşol doğru kalp arsanlar, oşol ağlam, bütün de ağlamdı özünü karattı degen memlekettin padişası. Memlekettin padişası kanday yaşagan. Memlekettin padişası özünü kanday alıp jürgön. Memlekettin padişasının ayalı kanday bolgon. Bir misal. Sizler elestetkile. Padişa ötü bay. Memlekettin özü bay emas, memleket bay oldu. Ошол бай мамлекеттин падышасы элге чыгып сүйлөп атат да, чапанында 13 жамак. 13 жамак менен чыгып сүйлөп атат. Өтө бай падыша. Экинчиси, кечинде кыдырып баратса, бир алачык тигип алып, бир киши улам кирет, улам чыгат, алачыктан кирип чыгат. Эмне болду экен деп барып караса, ал жолоочу. Ал керибен жүрүп бараткандагы ошол жерге келгенде аялынын толгоосу келип калат дагы алачыгын тиге коюп ошол жерде баласын күтүп атат. Жардам бере албайт. Себеп ал кишинин өмүрүндө мүмкүн биринчи баласы төрөлүп аткандыр билбейт. Бешинчиси болсо деле билбейбиз биз эркектер. Анан ошондой болуп кыйналып атканын көрөт дагы падыша Умар разияллаху анху үйүнө келет. Түнкү саат 2:00. Аялын тургузат, жетелеп барып, баякы аялдын төрөтүн кабыл кылып, аялы. Первая леди десе түшүнөсүңөр да силер. Төрөтүн кабыл алып, айтат эртең 12:00 мага ушул аянтка баргыла, сиздер сыяктуу кишилерге өзүнчө рыскы бар дейт. Бөлүп береткен. Эми силер элестеткиле, падышанын аялы уктап атат. Түнкү 12:00, түнкү 2:00, мүмкүн таңкы 4:00, барып, күйөөсү келип ойготсо, тура калып, бети колун жууп барып, төрөтүн кабыл алып атканын элестеткиле. Үйлөнгөн ким бар азыр? Ким үйлөнгөн? Сенби? Канча жаштасың? 30. Саат 2:00 атынан келип калса, аялыңды тургузасыңбы? Алдава. Балам алдава. Алдава. Аны үчүн кандай жүрөк керек? Экиде тура коебу? Кыйыныраак деген. 12:00 болсо мүмкүн да, 2:00 кыйыныраак деп койсоң. Ушул карагылачы кандай касиет? Укмуш касиет. Андан сырткары көптөгөн жанакы нелери бар, мисалдар бар. Ошо китепти окуңуздар. Укмуш. Экинчиси,
General Lismus деген 2 томдук китеп чыккан. Карповтун. Сталин жөнүндө. Мен ошол доорго да калып баргым келет. Сталин ааламдын 6дан 1 бөлүгүн башкарып дүйнөгө күркүрөп турган Сталин СССРдин жетекчиси апасына кат жазып атат. Апа, ашыкча акчам жок. 45 рубль салып атам. Кечирим сурайм. Айлыгым тиери менен салам сизге деп жазып атат. Эми силер элестеткиле Кыргыздын президентинин үйүнө жазып аткан. Кандай дейсиңер? Жомокпу? А бул болгон окуя. 70 жылдын ар жак бер жагындагы болгон окуя. Сталин каза болгондон кийин ушуну көмөрдө кийим кийгизип көмөттү. Христиан эмнеси боюнча. Өтүгүн караса тешик өтүгү жамалган экен. Жаңы өтүгү жокпу десе жок дейт. Ошол өтүк менен жүргөн экен. Азыр Сталин десе бүт тескери карайсыңар. Бүгүн доор, шайтан доор болуп атат. Чындык, адилеттик, тазалыкты басмырлап тебелеп, арамдык бийикке чыгып кетип баратат. Ушундай болуп калды. Азыр жазуучу, акын, мугалим, музыкант, мыкты дарыгер депутат болушу кыйын болуп калды дагы. Ош базары менен Дордой базары бар депутат болот. Аалам өзгөрдү. Мына силер студенттер ушуга көмөкчүсүңөр. Арам дүйнө, жалган дүйнө куралып атканына силер жардам берип атасыңар. Кантип зачёткаңарды берип коюп. Кандай дейсиңер? Экзамен алыштан коркосуңар. Зачёткаңды бер десе бересиңер. Мен силер деп айтканда өзүңөргө албагыла, Кыргызстандагы бүтүн жогорку окуу жайларды айтам. Анан силер ушунтуп жасап аткандан кийин таза заманды бирөө куруп беребе бизге? Бир акылмандан сураптыр. Биз жакшы заманды көпкө күтөбүзбү десе, күтсөңөр көпкө чейин күтөсүңөр деп. Ошол сыяктуу ар бир инсан өзүн жоопту сезиш керек. Карагылачы эми, ачка калгандай болуп, шаарларда шайлоо болот деп койсо, 200 сомго паспортун берип, салаган болоюн. Айлан айы. Не деген деңгээлге түштүк биз кыргыздар, айтылачы. Не деген деңгээлге түштүк? Бир үйгө мамлекеттик кызмат, каттоо кызматынын өз Ош шаарында 1,5 000 кишини каттап алыптыр өзүнүн үйүнө. Бул не деген айбандык? Мына мусулманчылык жөнүндө сурап атасыңар. Мусулманчылыкта ушинтип айтат. Эгерде сен арам ишке көмөкчү болсоң, үйүңдө жатып ошол арамдыкты тең бөлүшөсүң дейт. Сен кылмыш кылбасаң дагы, күнөөгө батпасаң дагы, ошо сен көтөрүп койгон кишинин күнөөсүн сен бөлүшүп жатасың үйдө. Керекпесе ошол. Зачёткаңарды жыйнайт э силерди. Шайлоонун алдында. Деканыңар жыйнайт. Кураторуңар жыйнайт. Баланчыга добуш берип коесуңар дейт. Эртең саат 8:00 ошол жерге топтолосуңар дейт. Ким зачёт алам деген болсо келсин деп жүгүрүп барасыңар себеп. Ошол алган бааңар жалган. Ошонун жакшылыгын тийиши кыйын. Тазалансак өзүбүздү баштайлы. Ушундай ааламга сапар тарта турган китептер көп кызым. Мен экөөнү гана айттым. Бирөө ислам дүйнөсү, бирөө СССР доорундагы эмнеден. Могу жерде жигит көтөрүп атты кайра-кайра. Сиз мына Навад бар го, Бишкекте. Ошол жакка тамактанасыз, тамактанбайсызбы? Бир жылда бир, эки жолу, үч жолу барсам керек. Мага бирөөлөр телефон чалып калып, ушул жерден чай ичкенче сүйлөшпөйлүбү десе, кайсы жердесин дейм, ушул жерде дейм. Анан мурдумду чүртүйтүп ал жериң жакпайт деп айтсаң капа болот. Барып мен бирок ал жердин тамагын жебейм. Мен ушул жерде бир нерсени байкадым да. Кече жактында айылдан тайнем келди. Тайнем Навадга барат, магистралдан Навадга чыгып. Астында кол жууй турган жай бар экен. Тайнем кирип чыгып эле үстө чыгып чыккыла деди, чыгабыз дедик. Анан эмне болду десек, Навадтын ажатканасында кыргыздын кызына шөкмөнү кийгизип туруп, жигитке калпакты кийгизип туруп, ажатканага жабыштырып коюптур. Анын астына болсо сандыкты коюп коюптур да. Анан ошол үчүн тайнем ушул жерден тамак ичмейм деп чыгып кетти да. Сиздин оюңуз кандай ушуга? Тайнеңе Аллах ыраазы болсун, тайнеңден
Tayinenge uzun ömür versin. Tayinengdin jasaganın jigitter de jasay albaydı. Men özümde bir misal keltireyin. Men bir misal keltirgende eger janımda küyö bolbosa aytpayım. 3 kişi küyö. Men bunu ol yerde Turusbekov köçösündöki bir emne var ele. Mında Moldova degen ресторан var. Ошо жерге чакырып калды балдар. Сүйлөшөлү, сүйлөшүп ошо жерге кирсем, бүт темнен жазып коюптур. Казы Паташкентский дейт. Астагфираллах. Бүтүндөй, бүтүндөй. Тек кыргыздыкы жок. Кожоюнун кеп баланчы. Кайда? Карабалтыда. Кийимдерини кошуналардыкына кылып кийгизип коюптур. Бастырып. Мен бул жерден тамак жебейм дедим. Кеттим. А Жалал-Абадка бардым. Жалал-Абадка барсак, ошо кийинген жакшы. Ал жерге келгенде дагы иштейди бузду. Первый аласпы, второй аласпы деди келип эле кыз. Саламатта көңүлүм бузулду. Билесизби? Мен ошон үчүн айттым. Биринчи кыргыз тили жөнүндө суроо бергенде айттым. Биринчи өзүң кыргыз болчу. Кыргыз тилдин бизден башка эч кимге кереги жок. Эч кимге кажети жок. Сен бол биринчи. Анан талап кыл башкадан. Ошол сыяктуу көрдүңбү? Улуттук кийимди ажатканага илип коюптур. Улуттук биздин сандыкка кагаз таштагыч кылып коюптур деп. Тайнын канча жашта? 70. 70 жаштагы кемпир ызаланып кетиптир. Ызаланып. А ошону бүгүн Тайнеңде жогорку билим болбосо керек. Улуттук университетти бүтүрүп атабыз дегендерде силерде анчалык сезим жок да. Эми кантип айтасыңар ошол 70-теги кемпирге караганда биз сабаттуураакпыз деп. Диплом деген бул эки барак кагаз. Ал акылдын көлүгү эмес. Ал адамгерчиликтин көлүгү эмес. Ал керек, мүмкүн алып туруп эле барып сандык аргытасыңар, эл катары да жогорку билимиң барбы десе, бар деп койгонго. А башка эч нерсеге тиешеси жок. Билимдүү болгон киши утат. Тайныңа рахмат, менден чоң салам, Алла ыраазы болсун. Азамат. Ошол сыяктуу кемпирлер болсо эле биздин мекен сүйүү сезимибиз көтөрүлөт. Ошондой. Мына кызыбызга, анан кийин жигит да, анан. Саламат. Сүйүү деген бул мындайда апаат да. Ал сурап та келбейт. Кетерде коштошуп да кетпейт. Ушундай бир нерсе. Келгенде бүтүндөй ааламдын баары ушундай болуп гүлдөп тургандай болуп көрүнөт. Кеткенде муз доору келип баары тоңуп калгандай болот. Ошол. Анан алгачкы деп, ал бул деп, анан бизде мектепте окуп жүргөндө эле деген сөздү жакшы көрүшөт да баары. Азыр бираздан кийин корком ба, бешикте жаткан кезинде эле деп башташат го деп. Кантип ырчы болуп калдыңыз десе, бешикте азыр кичинекей кезинде эле ушундай элем деп баштайт да. Стандарт болуп калды да бул жооптор. Себеп бирөөдөн укту да ошонучу. А өзүнүн сезимдери кандай экенин бир жараткан өзү билет. Ар кандай болот. Ар кандай. Сүйүү бул эмне деп сурап атасыз? Сүйүү менен каалоону аралаштырбаш керек. Сүйүү бул азап, от, чок. Ага көнгөн бар, көнбөгөн бар, чыдаган бар, чыдабаган бар. А каалоо бул убактылуу. Экөөнү аралаштырып алат да көпчүлүк учурда. Адам баласы, жаштар деп айтпайм, адам. Себеби 60-тага чыккан кишинде эле мээси айнып калат кээдечи. Эси ооп жатып калат ушундай. Бул апаат деп атпаймынбы? Бул байкатпай келет. Вирус сыяктуу да. Жана сасыкты мага айттырбай эле келет го. Эртеси эле карасаң көзүңдөн жашың, мурдуңдан сууң агып ошондой болуп калат. Бул да ошондой, ошол сыяктуу.
Андан коргонуу мүмкүнбү? Мүмкүн. Кантип коргоносун? Сабыр. Сабыр. Айрыкча кыздарга айтам. Момундай болсо эле ушул экен деп эле барып туруп кармалып калбагыла да. Жигиттерге деле ошол эле нерсе. Баягы кыргыз бир ырыбыз бар го бизде. Карап койсо гүлдү дебе, гүлүп койсо сүйдү дебе дегендей. Ошондо этият болуш керек да. Анан сабыр. Сабырдуулук менен баарын жеңсе болот. Өтөт, баары өтүп кетет. Бир өткөн сыяктуу эле өтүп кетет. Чыдап тургун. А такыр өтпөй койгон болсо, мына ошол чыныгы сезим ошол. Такыр өтпөй койсо, бул болду, бул төрүк калат. Анан көпчүлүк учурда 5 күндүк, 3 күндүк азыр кыргыз эстрада жылдыздары көп го. 3 күндөн кийин ошонун ырынын бир сөзүн эстей албайсың. Мына Рыспай Абдыкадыров турат, мына жерде Рыспай Абдыкадыровтун ырларын 40 жыл, 50 жылдан кийин деле жатка билесиң. Азыркылардын ырларын угуп бүтүп эле кайсы сөзү жок да, же күй жок, же сөз жок. Ошол сыяктуу андан этият болуш керек. Менин биринчи сезимдерим бүтүндөй эле эл сыяктуу эле ошо мектепте болсо керек. Ал деген мындай да. Ал сезим менен баякындай биз маани берип аткан сезим да болбойт. Ал бала, байыу сезим. Мен биринчи балам 2 жашар кезинде бала бакчага кетип барып баягы эмне алып атат да, конфет алып атат да. Бирөөнү алып өзүнө, анан экинчисин алып аягына салып коюп атат да. Бирөө жетет десем, бул Айкага дейт. 2 жаштагы бала, 3 жашта. Алдагы сезим ми? Сезим. Бирок ошол Айканы азыр мен эстейм, ал эстебейт да. Азыр ал балалуу болду, билбейт да ал. А ошондо окуя болгонун да билбейт. Эсинде жок да. Ошон үчүн жанагы чарк этип эле жанып калган болсо эле ушул экен деп андай болбойт. Анын баарын убактында караш керек, сыноолордон өткөрүш керек. Мына жигит. Мен ыр жазам, билесиңерби, 30 жашыма мындай деп өзүмө өзүм белек деп ат коюп ырлар жыйнагымды жыйнап баштадым да. Анан депутат болуп калдым. 30'ға чыккыча. Анан корктум. Депутат боло калып эле китеп чыгарып калыптыр деп айтат деп корктум. Чыгарбай койдум. 40'тын кырында деп туруп чыгарам Кудай кааласа деп койдум. 40 жашында госсекретарь болуп калдым. Ак үйгө кирип кирбей атып эле китеби чыгыптыр деген сөз болбосун деп андан да корктум. Биз кыргыздар өзүбүз үчүн жашабайбыз, коркуп жашайбыз. Эмне дейт экен деп. Бул мүмкүн табияттын берген кандайдыр бир тосмосу чыгар. 40'тан өткөндөн кийин чыгарармын деп койдум. 40'тан өткөндөн кийин акыл келет экен да толот экен. Ырларың жаалы кулдукундай болбосо, же Жолом Мамытовтай боло албасаң, же Байдылда боло албасаң, жөн эле койчу адакан дедим мен. Сенин ырларың менен кыргыз адабияты байыбаса байыбай эле койсун деп өзүңө өзүң аябай катуу сын көз менен карап каласың. Эмне жасасаң да жакпай калат, өзүңдүн ырларың да жакпай калат. Ошон үчүн Төлөгөн Касымбеков боло албасаң, же Түгөлбай Сыдыкбеков боло албасаң ыр китеп жазыштын кереги жок да. Жакшысы акылың ушунчалык эле толуп ашып аткан болсо, сага чейинки жазган мыкты жазуучулардын чыгармаларын өздөштүрүп ал, ошонун өзү жетиштүү болот деп өзүмдү өзүм токтоттум. Алардай болуп жаза албагандан кийин эмне кыласың? Ырыспай деле ырчы,
Азыр гитара көтөрүп жүргөндөр деле ырчы. Ошол сыяктуу ырыспайда ырчы боло албагандан кийин жөн коюш керек баарын. Деп мен мүмкүн жаңылышармын, мен пикирим чеке өзүмдүкү пикир болгондо. Азыр мо жигиттик. Болду? Рахмат. Кел. Жөн жок дейт артта. Алейкум ассалам. Соңку 5 суроо кылабыз кыска. Мына 2 кыз, мына жигит азыр туруп алган, а? Тур. 4 мына 5 ушул менен бүтөбүз. Сиз да айттым. Ошол сизге аябагандай көп суроолор берди. Жана ошондо эле көптөгөн жооптор алмакта. Ошол жоопторго эл тойбой келет, айтайынчы. Ошол азыркы тема боюнча мен суроо берип кетсем, мисалы ар бир китепти окуганда, китептин мисалы ар бир нерсенин жол-жобосу болот да. Кантип окуш керек, кантип иштетиш керек, ар нерсени көргөзүп койгон. Ошондой эле китеп окуп түшүнүү үчүн, жакшы туура түшүнүү үчүн эмне кылыш керек? Ошону кантип, кайсы жол менен окуш керек да, мисалы көргөзүүсү менен, жол менен. Жана ошондой эле мисалы окугандан кийин аны эстеп калуу үчүн зээн керек да. Азыркы учурда зээн жок болуп баратат да. Ошол зээнди кантип сактап кала алабыз? Билесиңерби, мынал ар бир мүчөнү машыктырса, ошол машыгат. Мисалы, силер булчуңду машыктырасыңар да, булчуң чыгарасыңар. Ошол сыяктуу эле мээни машыктырса деле мээ иштейт. Мээ деле бир адамдын бир мүчөсү. Чуркап бутту машыктырасыңар. Турник асылып же таш көтөрүп булчуңду машыктырабыз. Жатып туруп ишти машыктырып атабыз. Ошол сыяктуу мээни да машыктырыш керек. Китепти окуганда кандай? Эми ар ким өзүнчө окуса керек. Ушул деңгээлге жетет. Ишен мүмкүн силердин араңарда бардыр ушундайлар. Китепти сканировать этип окуп калган деңгээлге жетип каласыңар. Бар ушундайларыңар. Бир бетти ачасыңар да, көз менен бир жүргүзөсүңөр, экинчи бетти ачасыңар, көз менен бир жүргүзөсүңөр, кетти. Жокпу ушундай? Жок. Мына Сталин, Иосиф Сталин күнүнө 200 барак окулбаган күнү күнүм бекер өттү деген экен. Мамлекетти башкарып, согуш болуп аткан учурда элестеткиле да, китеп окуп отурганын. Азыр жан баштап жатып алып китеп окубайт го. Тыптынч курсак ток болуп туруп. Ошол сыяктуу ушул деңгээлге жетип каласыңар да, китепти окуй бергенде киши момундай бир карайт дагы ошону сканер. Муну кандай кылып айтат? Имам Саракси деген болгон тарыхта. Имам Саракси өзүнүн өмүрүндө 1000 канча китепти жатка жаттап алган. Мүмкүнбү? Бизге жомок, бирок ал кишиге жатка жаттап алган. Имам Бухари деген болгон. Ар бир хадисти бир караганда ошонун бардыгы кимден кимге өткөн, ким аркылуу айтты, Абу Хурайра айттыбы же Али разияллаху анху айттыбы же Сыдык разияллаху ким айтканын баарын бир. Мындай мүмкүнчүлүк бардыгы ушундай болобуз дегендин өзү туура эмес. Ал өзгөчө бир касиет. Ошол сыяктуу китеп окуганда, мисалы, мижеке мени сурап атасыз, мен кандай окуйм китепти? Биринчи кезекте китепти карап, анын башындагы сөздү карайсың. Эмне жөнүндө? Мисалы, Генрих Ман жазуучу бар. Томас Ман, Генрих Ман эки жазуучу бар. Немец жазуучулары. Ошол Карл 5-чи жөнүндө, Генрих 5-чи жөнүндө роман бар. Азыр мен окуп аткан китеп ошол. Кантип окуйсуң, баш сөзүн карайсың. Ушул мезгилге чейин король Генрихтин бала кездеги турмушу белгисиз болуп келген. Туулгандан баштап король болгонго чейинкиси. А бул романда ошол чыгарым, ошол балалык кези чагылдырылган деп бир өзөктү кармадың да? Бир өзөктү кармадың, ичке каттың. Ошол өзөк менен жүрүп отурасың дагы башынан аягына чейин. Ошондо анан кайсы жерде, кайсы шаарда, кайсы жылы кандай болгон баары могу жерге сиңип калат. Бул баягы өсүмдүк суугаргандай. Эгерде шашпай, акырын, жөөкө жакшынакай кылып сууну кое берсек, ал астынан барат. А эгер сууну шарылдатып кое берген болсоң, үстүнөн кетти дагы. Пайдасы жок. Китеп окугандар ошондой. Шашпай, олтуруп алып туруп, анан ашыкпай окуш керек. Мисалы, кээ бир учурларда айтып болот да, жана
muz soğuşu kaçan bolgon деп 1241 жылы 15 апрельде десең каяктан билесин дейт. Каяктан эстеп калдың дейт. Ушундай нерселер эсиңде калат. Себеп ошо маани бересин, ошо окуянын ичине кирип кетесин. Ошо жерде чогуу жүрөсүн. Сууга чогуп атса чөгөсүн, аба жетпей калат. Кайра чыгасын, күнүн карайсын. Мен ушундай окуйм, ар кимде өзүнчө ыкмалар болсо керек. Анан кайсы китептерди сунуш кыласыз дегенде, мен дагы бир жолу айтам, ар бир киши өзүнүн жагдайына жараша, өзүнүн алган багытына жараша китептерди тандап алышы керек. Мисалы мына кыргыздар деген том. Тарыхка кызыкпаган киши болгон болсо, муну канчалык айтсаң да окубайт. Кызыксыз, эсинде да калбайт. Бизде бир балдар бар, ошолорду китеп окубайсыңбы десем, жакшы окуйун деп эле карайм. Биринчи бетте окуганда эле көңүлүм айнып кетет да. Себеп анын башкача болуп кетет экен. А бирөөлөр жарына жеткенде уктап калат экен. Тескерисинче го өзү. Китеп, кызык китеп колуңа кийип тирип калган болсо, 3 күн уктабай коесуң го. Ошондой экен да, адам ар кандай болуп жаралат экен да. Ошондой айта, экинчи эмнени дедик суроону, мына эки кыз катары менен анан кийин кайсы жигит көтөрүлдү? А, вот ошо көк көйнөк сиз менен бүтүрөбүз. Саламатсызбы? Макул сиз менен. Саламатсыз. Башка тилдерди үйрөнүүгө кандай сунуштарыңыз бар? Биз азыр башка тилдерди үйрөнгүбүз келет. Кыргыз тилин менен кыргыз адабияты менен чектелбестен, башка англис, дагы башка тилдерди үйрөнгүбүз келет. Ошондо кантип жакшыраак үйрөнсөк болот? Эстеп калсак болот жаңы сөздөрдү. Анан экинчи суроо, Тил үйрөнүү боюнча мисалы мен ушул 6-чы класс, 7-чи класстан баштап өзүмө өзүм максат койгонмун да. Борбордук Азия элдеринин тилин мыкты билишим керек деген. Керек деген деп эле койбой. Тамекиге иштейт элек, тамекиден анчамча мектепте ушу тамекиге айдайт эле. Анан тамекиден тыйын чыгат эле, бир 9 сом, 10 сом чыгып калат эле. Ошондо Ташкенттен Фан ва Турмуш же болбосо Илим жана Турмуш деген журнал чыгат эле. Аны жаздырып алат элем. Москвадан мен кыргыз мектепте окуганмын. Бир да мен азыр өзүмдү жеңишет бирөөлөр сиз орус мектепте окугансыз деп макул дейм, мен билбей унутуп калыптырмын деп коем да. Орус мектепте окусаңыз орусчаңыз кайдан дейт да? Окуйсуң да. Москвадан баякы Вокруг света анан Юность деген журнал чыгат эле. Биз ушуну жаздырып алат эле. Казактардын акындарынын китептерин алып алып, оригинал, котормосу жок казакча үйрөнүп. Ошентип жүрүп, биздин борбордук Азия тилдеринин ичинен бардык элдердин тилин өзүм өздөштүрдүм. Тажиктерден башкасы. Тажиктердики бир аз начарыраак. Фарси тили. Эгер де өзбектердин арасына барып өзбекче сүйлөсөң, күмөн жаратпайсың. Казактарга барып казакча сүйлөсөң, күмөн жаратпайсың. Кыргыз экениңди билбейт. Орустардыга барып, орус тили дагы мен өзүмдөн өзүм окуган орус тили. Түрк тили дагы ошондой тил. Канча тил билсең ошончо керемет. Кайсы өлкөгө барбайсың, ошонун тили менен кете бересиң да. Бирок байкасаңар, кыргыз тилим бир да жерден кылдай кыйшайган жок. А кечээ эле айылдан келип алып анан кыргыз Бишкекте окуп калдым деп атпайсыңар силер. Университетте читал деп Манас Бердибеков айткандай. Университетте окуйм да деп шаарда ушундай экен деп. Бул жалган сезим. Андай эмес. Андай эмес. Мен 8 жыл жүрдүм сыртта. 2 жыл Германияда армияда. Анан университетте болуп. Анда мен эмне такырыбын унутушум керек беле кыргыз тилин? Мен университетте орус Россияда окудум. Жусуп бала сагында эмес. Бирдеме десең айтат, университетте окуп калбадымбы деп. Андай болбойт да кызым. Адамдын ички жан дүйнөсүнөн, өзүнөн көз каранды. Кайсы тилдерди сунуш кылам мен? Биринчи кезекте өзүңдүн эне тилиңди мыкты өздөштүр. Керемет. Сүйлөгөндө ушунчалык бал тамсын, тизилген шурудай кылып сүйлөгөндө үйрөнүш керек.
Экинчи тилди үйрөнүш керек. Бул бизге эң керек кажет болгон тил бул орус тили. Мүмкүн англис тили экинчиге чыгып кетер. Англис тилин билсең, дүйнөнүн кайсы жерине барсаң кор болбойсуң. Кызматка дагы көбүрөөк алат англис тилин. Башта орусча билбесең, көтөрүлбөгөндө эле азыр англисче билбесең, сыртка жогорку кызматтарга бара албайсың. Ошол анан калгандарыны кызыккан жагына кете бериш керек. Бирөө үйрөнүп атат корей тилин. Корей тилинин эмне пайдасы бар деп. Мен ошо жака кетем да, ошо жактан келбейм дейт. Анда окуш керек деп. Анда үйрөн. Ошондой тил билген дил билет дейт. Канча тил билсеңер ошончолук жакшы. Рахмат, керемет болот. Разы болот адам. Ким экинчи кызыбыз? Сиз менен баарлашып, сиз айтып жаткан нерселердин баардыгын жашоо кандай келет экен, сиз менен болуп аткан азыркы убакыт дагы да канча бир саамга созулса деп тилеп отурдум. Анан кийин мен сизге ден соолук каалайм дегенчиден. Анан кийин граждандык кодекс деген жөнүндө бизде айтайын деген, мисалы юридикалык университетте бизде илимдер академиясынан бар кодекстер сатып алабыз да. Анан кийин бизде кыргызча, орусчасы бар. Анан кийин кыргызчасы бул граждан деген жаран болуп которулат да, туура айтып атыл дейт, жаран дейт. Анан кийин бирок бизде ушул жарандык кодекс, гражданский кодекста деп орусчасын алдык. Анан кийин кыргызчасын ала турган болсок, бул жерде граждандык кодекс деп койгон тууралы. Анан ошону сурайын дегеним, бул кимдин катасы? Мен ошону агайыбыздан өзүнөн сурадым да, биздин факультеттин деканы болчу. Ал немеден берет болчу да ушул граждандык укук сабагынан. Анан кийин агай ушул туура эмес го десе, эй туура эмес негизи жарандык деп жазылыш керек болчу деп кайдыгер мамиле жасап койду да. Анан кийин ушул диндин күнөөсү. Ал эми экинчи суроом болсо, бул китеп менен байланыштуу темада талкуулап аткандыгыбыз үчүн, бул сиздин өмүрүңүз китеп болуп жазыла турган болсо, ал китепти эмне деп атамаксыз? Чоң рахмат. Жакшы, биринчиден ошондой болуп ката жазылганын баары азыр сабатсыздардын заманы. Баары сабатсыз, четинен сабатсыз. Өлкө башчыңнан баштап бардыгы сабатсыз. Билбейт, же сөз курай албайт, же так баягындай болуп кыргызча жакшынакай кылып жооп бере албайт. Сүйлөп атканын угасың, үнүн угасың, бирок сөзүн түшүнбөйсүң. Ушунчалык сабатсыздык доору. Тилекке каршы ушундай. Экинчиден кимдин күнөөсү дегенде, ошол кодексти жазган кишилердин күнөөсү. Ошондой кылып жазган. Экинчи күнөө ошону терген киши китепке. Үчүнчү күнөө ошону басып чыгарган киши. Ал эмес кыргыз баш мыйзамы деп атайбыз, ата мыйзамы деп коем мен конституцияны. Ошонун өзүндө да ката жазышат. Маселе жок. Фамилияларын ката жазып атышат, айланай. Көрүп атасыңарбы? Ал кодекс экен. Фамилияларын ката жазып атат. Бул баягындай бир четинен сабатсыздык доору келип калды деп сөзүбүздүн башында айтканыбызда ушундай болуп калды. Силерге каршы өтө оор заман болуп атат. Ошондуктан биз өзүбүз аракет кылып, өзүбүз кыргыз тилин көтөрүп, өзүбүз колдонбосок, мынабул Тыныстанов менен Москва көчөсүнүн кесилишинде бир түрк кафеси бар экен. Мен кирип барсам ошондой жазыптыр. Биринчи түркчө, орусча, англисче жазып коюптур тамактардын аттарын. Ушунчалык жаным кашайып кетти. Чыдабай кеттим. Чакырдым кожоюн. Анан ага түркчө түшүндүрдүм. Чалкасынан кетти. Түркчөнү кайдан билесиз деп. Мен сени сыйлап атам деди. Сен мени сыйла. Сен жашап аткан өлкөңдү сыйла. Сен ичип аткан сууну сыйла. Эч ким мага ушинтип айтпады эле. Мен сизден кечирим сурайм. Эки күндөн кийин мен сизди сый тамакка чакырам деди. Мен айттым, сый тамагыңдын кажети жок. Мен сага тамак ичкен келген жокмун. Мен бир текшерүүчү эмесмин. Мен жаран Бишкек тургунумун. Жок, мен сизден суранам. Ушу эки күндөн кийин. Эки күндөн кийин барсам, баягы тамак аштардын аттарынын бүтүндөй бүт баарын кыргызча жазып коюптур. Мына. Көрдүңөрбү? Адам сын пикир айтканда ошону туура кабыл алган болсо, ошол адамдын жеңиши. Меники эмес, ошол адамдын жеңиши. Мага бир киши ушинтип айтпады эле дейт. Сиз айттыңыз ушуну. Анан ошондон кийин таанышып калып, мен кийин сиз кеткенден кийин сурадым дейт жанагы телегичтерден, мен официанттарды телегич деп коем. Телейт да ошолор.
Ошолор айтты дейт. Бу киши ушундай киши, бу киши андай киши. Сиз дейт, Кыргызстандагы улуу инсан экенсиз го дейт. Жок. Жок. Мен жөнөкөй жаран. Аябай ыраазы болдум ичимден. Муну Горки көчөсүнүн менен Панфиловко жетпей карасаңар Халил Ибрагим деген кафе бар. Ошого дагы кече дагы бир кыргыздын залкар жигити менен кирип калдым эле. Бир күйүм чай ичип отуруп сүйлөшөлө деген. Карасам бүтүндөй бир кыргыз чаталышы жок. Шорпонун да кыргыз чаталышы жок. Эч нерсенин кыргыз чаталышы жок. Эмне дейсиң эле эми? Кожоюн түркпү десем кыргыз дейт. Эмне дейсиңер? Бирок биз түрк кафесибиз да дейт. Кухнябыз турецкий да деп койду. Аман бол айланайын. Аман бол садагам. Эмне кылайын? Айткылачы. Жалгыз Модумаров канча кафени оңдош керек, канча ресторанды оңдош керек, канча кыргызды, канча кыргыз кызын, канча кыргыз жигитин оңдош керек, айткылачы. Баарыбыз бирге чогуу аракет кылалы. Экинчиси жашоо китеп кылып жазылса эмне деп айтып элеңиз дегенди. Билесиңерби, жараткан Аллах эмне үчүн жараткан адамды? Болду. Болду. Өзүнө ибадат кылыш үчүн башка милдети жок. Бир учур болуп калат дейт да, элестетип көргүлө дейт. Уй, мал. Пендени чакырат экен дагы айтат экен. Сен мени мал деп эле, мал деп эле урасын, тепкилейсин. Сенин менден эмнең артык дейт экен да? Мени жараткан кандай максатта жаратса, ошондой жашап атам дейт экен. Уй. Мени пендеме сүт бересин, пендеме май бересин, пендеме эт болосун деп жараткан мен милдетимди аткарып атам. Керек болсо үстүңдө кийип турган кийимиң дагы менин терим. Мен милдетти аткарып атам го. А сен менден бийик болуп жаралган болсоң, эмне үчүн жараткан Аллах сени эмне максатта жаратканын жасабайсың деп мал, уй, пендени жер каратат экен кызартып. Анан жөн эле кыйкыра беребизби биз адамбыз деп эле. Адам болгонуң менен малчалык милдетиңди аткарбай атасың го. Ошол сыяктуу кыргыз болуп жаралган менен кыргыз болуп сүйлөбөй атасың го. Кыргыз болуп жүрбөй атасың го. Кыргыз каада салтын кармабай атасың го. Эми үчүн жаралдың өзүң? Эмне басып жүрөсүң? Деген суроолорду коюп, ошолордун баарына жооп бере турган бир сөз бар да, кызым. Милдет. Милдет. Милдет деп жооп бериш керек. Өмүрүңдү бүтүндөй жазып келсең милдет. Эмнеге милдеттүүсүң сен? Ошол. Аталык милдетиң бар, балалык милдетиң бар, күйөөлүк милдетиң бар, жарандык милдетиң бар, пенделик милдетиң бар. Бүт бар ушу милдеттерден турат да. Мен ушундай эле деп коймокмун милдет деп элечи. Жашоонун рахаты деп коет. Жашоо рахат эмес, кечирип койбола. Бирөөлөр көп жашагысы келет экен да. Аллах бирөөгө узун өмүр берет экен, эгерде жалаң кылмыш иштерди жасап жүрсө, ошонун күнөөсүн көбөйтүш үчүн. Анан биз пендечилик кылып айтып коебуз. Муну бол деле жүрөт го. Өлбөй жетпей деп. А кайдан билесиң? Анын күнөөсүн көбөйтүш үчүн өмүр берди. А бирөөлөргө узун өмүр берет экен, сооп иш менен, таза иш менен жүрсө, ошол сооп иштерин көбөйтүп алсын деп. Экинчилерден жараткан бизди экинчилерден кылсын. Экинчилерден болгонду насип кылсын. Алейкум ассалам. Мен өзүм Баткенден болгонмун, Баткен Закташ деген айылдан болом. Ошол жерде чек ара боюнча эле ачуум келип атат. Көп жерлерди карасам сатылып кеткен ошондой. Ошону укканда эле ачуум келип ушундай жайында турум келбей калат да. Биздин кошуна айылда да чек ара алыс эле да, жаштык мезгилинде көрүп элек чек ара Өзбекстан менен чектеш чек ара. Бизден алыс жайланышкан да. Бирок азыркы учурда биздин айыл менен чекеранын ортосу бир чакырым эле болуп калды. Ошого бул жака дагы кайрыла албайбыз ошондой иштерди. Кайрыла албайсың эмес балам, кайрылыш керек. Кайрылып жаткандар дагы болду да. Ошого сиз кандай карайсыз, эмне кылыш керек? Сен анан кийинкиси
Az leksikologlar endege mana жакшы иштебейт атты энди. Жаңы техникалар өнүгүп келип атат. Бирок ошолор кыргыз тилинде которулуп айтат. Кыргыз тилине которулуп айтат дегенде кел. Атың ким? Расул. Расул. Балам. Исфананы кыргызча атап коёлу десем болбой атасыңарбы? Мен сунуш киргизип атам. Разаковтун юбилейине карата Исфана шаарын Разаков шаары кылалы деп. Бир. Окнаны өзгөртөлү деп атам. Болбой атат го. Кантип ошолорду кысактап калабыз деген суроо коюп атасың да? Аш казаныбызды тыйганда. Азыр мына жерде бир жерде отурсам, бир эжеке тааныйт экен. Агай, быйыл кимге добуш салабыз дейт, кол салабыз дейт. Добуш беребиз деген. Аш казан менен сүйлөшүп көрөсүз да дедим. Расул. Аш казан деген бале болду да. Биздин түбүбүзгө жетип аткан ушул аш казан болуп атат да. Суурулуп чыксаң суурулуп көрө албайт. Акылдуу кишини көтөрө албайт эл. Мен жана суроо берейин деп атканым. Улуу инсандардын кыргызстан ичинен улуу инсандардын кимиси рахаттанып жашады? Бирөөнү атагылачы. Бирөөнү. Же 124 миң пайгамбар өтүптүр, анын 25 китепте бар. 25 пайгамбардын ичинен кимиси рахаттанып жашады, рахат алып? Бирөөнү атагылачы. Айта аласыңарбы? Китеп окуганбыз дейсиңер го, айланайындар. Китеп окусаңар бирөөнү атагылачы, ким рахаттанып жашады? Кимдин өмүрү рахат болду? Кыргыз мыктыларынын ичинен ким рахаттанып жашады? Биз ушундай эл экенбиз. Мыктылар мына жерде тизилип тургандардын баарын тирүү кезинде көрсөтпөгөнүн баарын көрсөткөнбүз аларга. Чек араны дагы, мамлекетти дагы сактап кала турган эр болот. Эрди эр кылып көтөргөн эл болот, элди эл кылып даңгазалаган ошол эр болот. Экөө бирине бирдей. Бүгүнкү жетекчилериңерди алып карагыла дагы, ошолор кандай болсо эл ошондой деп билгиле. Кандай дейсиңер? Силерде студентсиңер. Катуу тийбесин, ачуу сөз катуу тийбесин. Мыкты окуп аткан өзүңөрдүн курсташыңар дагы бирдей бүтүп атат. Уктап калган күнү барбай койгон силер деле бүтүп атасыңар. Ошо мыкты окуган азаматтык кызды же жигитти силер тескерисинче басып коесуңар. Кыйынсынбы деп коесуңар. Калыппы? Биз мыктынын аркасынан ээрчибеген эл болуп калдык. Эгерде ошол сабаттуу азаматтар келсе, чек араңды дагы, мамлекетиңди дагы, тартибиңди дагы, окуу жайыңды да баарын ордуна коет, бирок аны чыгарбайт эл. Андай азаматтар эмне үчүн чыкпайт? Тыйын жок. Тыйын. А элди эмне кылыш керек? Тыйын менен сатып алыш керек. Тыйын менен сатып алган элдин эч качан баркы болбойт. Сен бирөөнү сатып аласың мисалы. Калганын да иштетесиң. Анын кадыры да жок, баркы да жок. Себеп сен төлөп койдуң да. Ушуну түшүнбөй келе атабызбы? Студенттер жок дегенде силер зачетка жыйнаганыңар токтоткулачы. Токтото аласыңарбы? Токтото албайсыңар. Неге? Коркосуңар. Эми үчүн баа ала албай калабыз дейсиңер. Ай, оор заман. Оор заман. Мына жерде турат го, кар заман деп Исай Калашниковтун. Ушулар кар заманда аябай коркуп жашашкан Чыңгыз хандан. Биз кыргыздар да коркуп жашайбыз. Окуп аткандар декандан коркот, иштеп аткандар ректордон коркот, үйлөнгөндөр аялынан коркот. Бүтүн коркунуч. Баары коркунуч. Качан эркин жашайсың? Ушуну менен токтотобуз дегенбиз, эми токт. Сен менен дедим эле. Бир аябай жакшы мисал келди эле да, ошону менен бүтүрөйүн дедим эле. Эскертип койгула. Ибн Сино десеңер эстейм. Кел. Азыр
hazır Rusya ya başka ülkelerde bir 6 aydan üstüne yarım yılda 10 binde ekskavator çıkartkenler. Yani şu 10 bin ekskavatorda bizden koyu kalmaktırsa kalay. Hazır ben hesapladım 14 milyon koyu barı var eken. Ekonomikten el hesapınız bizden 14 milyon koyu çıkartan açar biz ileri 6 aydan şu çenesine çıkartırsa olacak. Bizde ekskavator böyle duran olsa bizden 14 milyon koyu diverç gerek diler geç. Demek bu davada bizden ekonomik takar götürülür. Biz kantken de şundayı kılıp biriniz böyle çıkaramaz. Hazır cevap verdim ben Rasul'a. Rasul'a cevap verdim ben. Bilimde ülerde götürüp bilgenimizde. Ha biz kimde götürüyoruz? Akça. Şalarda götürüp ağızda. Bazar, arak, et, tuğgan, cezdem, baldızım, cengen, kudam, dağım neler var? Barın atayız. Tek kana savattuğu degenden başkanın barın atayız. Taza degenden başkanın barın. A taza olsa ceyiz tepkile oturup. Ne kılıp eretken de koyup. Bana Aytmatov deputatlığa koydu. 2000 yılı. Bize köz çoğu deputat bol iştirdik 95'ten 2000 yılı. Birinci şakırlıştı. Kayra deputatlığa koydu. El tuşunday olup top tolu alıp durup aittı. Devettik arıqtağı köprünü jasap beresin mi dedi. Anan bir kitap okuyan kişi var eken de al aittı da. Aylan ayındar. Uyat emes mi bizge? Bu kişi Kırgız eliminin ağlamga köprünü salıp koydu. Go. Al köprünü. Mi kalasın adısı? Ağlamdağı köprünü görgün yok mu? Şu yerde köprünü gerek mi? Dedi. Mana sağa yetişkendik. Mana bizdin aŋ sezim. Men geydi, onda oşondoylordun baştarın açıp durup karagım kiretti de mey kanday eken. Kanday jaygaşkan eken. Kançalık eken. Közüme görünüp durgan nersen tüşünbösö akır mukraysın da. Oşol siyaktuu. Korkunuç sezim dep aittim. Ibn Sina oşunday bir tajriba jürgüzgön. Bir eneden tuğulgan egiz kozun aladı. Okudunlar bile? Okudunlar bile şunu. Bir eneden tuğulgan egiz kozun aladı. İki oyunu bir dey çöp, bir dey su, bir dey cem menen bakat. Biri ayabay tez ettenip canakı cündörü de ayabay cıltırap keremet sulu kozu olup ösüp geletat gündön günge. Birisi tak kır öspeye atadı. Emni oldu. Biri neden tuğuldu? Bir dey su veredi. Bir dey çöp veredi, bir dey cem veredi. Emni için şunday oldu atadı. Emni oldu. Al, semizi test söyle. Oşundan korkup al. Korkunç sezimi de başına ayıp al. Al, oşun için öspeye. Yok. Cakın da gelmeydi. Bir gün yerleri başka. Cakın bir yerde turat deyim. Bakın oylarım başka, özlerim yok. Canım da bir dey slayt, bir dey bakat. Bir dey cem beret de vata, bir çöp de beret. Anda birli variant kaldı, bir öğü ınay. Tabii ki, kökmeye koydu o kod. Olsun da buluşu mümkün. Yürüsün, vuruşat, ekilsin altay. Yok, tappaysınlar, tappaysınlar. Momda kılat. Birisün momda karatattağı keremet ağıbatkan darya jaktı karatıp koyadı. Birisün açık koyadı oşu darya ağıbatkan jaktı, açık görünüp durgan. Birisün açık jağın koyadı oşunun bir 4-5 metre arjaka bir karışkırdı baylap koyadı. Karışkırdı görüp, cem, cep, çöy, çöğütken kozu kündün günge arıktap cüdeydü. Korkunuç. Aa, tabiatı görüp atkan emne, gündün günge ösöt, semiret, çoğuyot. Oşun için, cikter kızlar, kökrüğün ördüğü korkunuç degen sezimde alıp salmayınca, baktılığı bol albaysınar. Adamdın cürek erkin bolmayınca, baktılığı bol boydu.
Baktısın sezbey. Jalgan sezim alardın bağır. Küyögö çıkıp atıp da korkup atkan bolsoň çıkpagyla. Uşul jerden kümönüm bar desiňer çıkpay koygonuňar jakşy. Emne deyt? Jetip azap çekkençe arman jakşy deyt. Kanday deýsiňer? Jigitler, kümönüňer barbı? Atenenerde atenenerde kılıp götür albaybı? Saat 2'de turguzup, eneñer gelse turguzup çay bir albaybı? İşenbeysiňer boşuga? Üylön baylanayan. Aydan düşkön aydın kızı bolsa da üylönbe. Kışayıp külüp koyasınlar. Bağırın başın aylanıp da kete veresinler. Anı sorabaysınlar da. Bölök yaşayın deyip koyasınlar da. Anday bol boyut. Ömür bir berilet. Bir canlasın. Kayra tüzdep geçiş. Öte oğur. Bu kino emez. Bol boy kaldı. Dubl duva degenge. Ömürde dubl yok. Bu kompüter emes kayra arttan jıldırıp jaŋıdan körgöndöy. Bol boy tanday nerse. Men silerge kaalarım uşul. Jaratkan akıl es bersin, iman bersin, insap bersin. Mana uşul kızıgıŋar gündön güngö arta bersin. Kitep menen dostoşkon bolsoŋor, kitep menen daim çoğu bolgon bolsoŋor. Birinci atanenin uşunday bir keŋeşi, ikincisi ateneŋer da bere albagan keŋeşti mana uşu kitep beredi. Daim ışınday bolup yürgende Allah nasip kılsın. Den soğuluğunlardı bekem kılsın. Ömürünlerdi uzun kılsın. Berekeli kılsın. Jaratkan süyüktü pendeleri katarında silerdi. Özünden başka hiç kimge muhtaç kılbasın. Hiç kimden aldığında kor bol boğla. Başınar büyük. Devletin mol bolsın. Jaksılıkta kezişkede. Rahmat verin.